таштандыда өскөн гүлдөр кубаныч үчүн ичилген спирт ичимдиги адам баласына көбүрөөк кайгы капа алып келет иван павлов ичкилик адамдын акыл эсине мал мүлкүнө динине үй бүлөсүнө жана коомго зыян тийгизерин көптөгөн макалалардан жана интернеттен окуп жүрөбүз пайгамбарыбыз саллаллаху алейки васалам ичкилик адамзат үчүн кандай коркунучтуу экенин кылымдар мурун өз хадистеринде билдирип кеткен бир күнү ал кээде шарап ичип жүргөн кишиге мынтип айтат шарап ичпе анткени ал баардык жамандыктардын ачкычы башка бир хадисинде ичкилик жамандыктын ана башы деп көптөгөн көйгөйлөрдүн жана жамандыктардын түбүндө ичкилик жатканына көңүл бурдурган бир сахаба аракты дарылык максатында ичсе эмне болот деп сурайт аллахтын элчиси жок бул дабаа эмес тескерисинче бул дарттын дал өзү дейт чындыгында үй бүлөдөгү көйгөйлөрдүн көпчүлүгү дагы дал ушул ичкиликтен башталып жатат адам анда санда ичип отуруп өнөкөт абалга бат эле көнүп кетиши мүмкүн убакыт менен кишиде ичкиликти ичүү көтөрүмдүүлүгү күчөп ыңгайлуу учурда шылтоо таап иче баштайт бара бара ичкиликти самап ичмейинче тура албай турган абалга жетет мас кезинде жанданып соолукканда шалдырап мажүрөө тартат кийин ага баш ооруу баш айлануу көңүл чөгүү жана туталануу кошулат мындай абал кайра ичкилик ичкенден кийин жакшырат өнөкөт аракечтикке айланган адамдын суу абалы болгону эки жумага созулат бирок ичкиликке кумарлануу кайра башталып тынбай ичүү кайталанат албетте мындай атмосферада чоңойгон балдарда сөзсүз түрдө психологиялык жаракаттар пайда болору анык айласыдан көнүп калгандыгы үчүн кайгыдан ичип жатат дегендин баары куру сөздөр бул жерде бир эле кайгылуу абал бар ал адамдын көп арак ичкени жана жакындарына тийгизген залакасы анткени мындай адамдардын жүрүм туруму бузулуп үй бүлөсүнүн кызыкчылыгына көңүл бурбай өзүн гана ойлоп көрүнгөн киши менен шылтоо таап ичүүгө аракет кылат эмнеге бир гана өзүн ойлойт адегенде аракеч адам мени эч ким түшүнбөйт менин көйгөйүм толтура силер билбейсиңер деген сөздөрү менен байкуш болуп көрүнгүсү келет бирок тескерисинче үй бүлөсүн кыжырданткандан башка пайдасы жок себеби аракеч адам кыйынчылыктардан өзүн алаксытуу максатында гана ичет башкача айтканда үй бүлөдөгү же жоро жолдош туугандар ортосунда болуп жаткан көйгөйлөрдү чечүү үчүн эмес ал көйгөйлөрдү унутуу үчүн ичкиликке берилет кээ бир жагымсыз окуяларды эстебөө үчүн ар ага каршы айтылган сөздү кабыл албагандыгы үчүн кээде жакындарына өчөшкөндүгү үчүн жана башка себептер бар албетте мындай жагдай ичкиликсиз тура албай турган абалга алып келет канайым аттуу айым мындай оюн айтат атам күнүгө мас болуп келчү ичип келгени аз келгенсип элдин баарын ойготуп түн ичинде майрамын баштайт эле баарыбызды тургузуп алып көбөйтүү таблицасын сурайт эгерде бирибиз адашып калсак анда майрам бүтүп таяк башталчу мектептен чыгып үйгө жеткенче о кудай бүгүн атам соо келсинчи деп суранар элем секелек кыз окуусун келечегин бактылуу болуусун тилек кылса биз атамдын соо келүүсүн тынч уктоону эңсеп тилек кылчубуз азыр жашым кырк үчтө эч турмушка чыкпадым атама окшош бир адам менен баш кошуп албайын деп коркуп жүрүп жашым өтүп кеткенине маани бербедим себеби колумду сурагандардын көпчүлүгү анда санда ичип жүргөн кишилер болсо башкасынын мендей болуп атасы ичер эле тазасы барбы деген ырдай тандап жүрүп жашым да өттү мен да тагдырыма баш ийип өз жашоомду улантып келе жатам менин бул абалга келгениме атам күнөөлүү деп эсептейм ичкилик муундан муунга уланып келе жаткандай сезилет анткени үй бүлөдө ата же эне арак ичсе анда изилдөөлөр боюнча алардын балдары да алтымыш жети пайыз ичкиликке берилип кетет же аракеч менен турмуш курат калган пайызы түрдүү жараттар менен күрөшүп келет аракеч ата эненин балдары дайыма чыңалуу абалда коркуп жашашат бала кезинен үмүтсүздүк жана алсыздык сезимдери менен өсүүгө мажбур болушат себеби башка кайталанбайт эми мындан ары ичпейм деген сөздөрдүн далайын угуп ар биринде үмүттөрү жалындаганда кайра эле өчүп түрдүү жалгандарга көнүп калышат мындай үй бүлөдө өскөн балдардын жарааттары эркек менен кызда бирдей болушу мүмкүн же эки башка формада жүзөгө ашат кыздын жашоосунда ата маанилүү ролду ойнойт эмеспи анткени кыздар эркектин образын атасынан көрүп үлгү алып чоңоет дал ушул атасы менен болгон мамиле аркылуу өзүнө баа бергенди үйрөнөт жана эң мыкты нерселерге татыктуу экенине ишене алат анткени ата кызына назик кызым сулуу кызым мен сенин артыңдамын сен жумшак назиксиң ошондуктан мен өмүрүмдүн аягына чейин сени коргогонго даярмын деген сыяктуу сөздөр менен кызына дем күч берет бирок дайыма ичкиликтен башы чыкпаган аракеч достору менен күн өткөргөн ата кантип кызын колдоп жана эркектин образын чагылдыра алсын балдар үй бүлөлүк үлгүнү жана бактылуулук портретин ата энесинен үйрөнүшөт ичкилик аралашкан зордук зомбулук кемсинтүү менен коштолгон мамиледен кыздар эмнени үйрөнүшү мүмкүн энесинин дайыма өзүн курмандыкка чалуусун сабыр кылуусун эркектин оңолуусун күтүүсүн жана зомбулукка чыдап жашоосун гана көргөн кыздар башкача жашоону билбегендиктен жана кээде ата энесин сындагандыктан да кайра эле апасынын жашоосун кайталоого мажбур болушат гүлдана аттуу айым төмөнкү оюн айтат атам өмүр бою арак ичкен киши болчу мас болуп келип апамды далай кордоп жүрдү ата энемдин жашоосун карап эле үш көрүнүп ыза тартам балалыгымды эстегенде кайгыдан башканы эскере албайм азыр шүгүр жумушум байлыгым үй бүлөм бүт баары бар тилекке каршы ата энемдин жашоосун жашабайын деп аракет кылсам да тагдырдын тамашасы менен кайра кайра ошол жашоого туш болдум азыркы жолдошума чейин төрт жолу турмушка чыктым мурдагы жолдошторум да ичип кээде кол көтөрүшчү бири да иштебейт болчу иштебесе дагы ыраазы болуп өзүм таап келдим ошентсе да аягында ажырашып кетчүбүз азыркы күйөөм ичип келсе да кол көтөрсө да унчукпадым мен жумушка кеткенде мас болуп башка аялга барып жүрүптүр мына эми дагы ажырашып жатам деги мага күйөөнүн эмне кереги бар деп өзүмө какшансам да кайдан жайдан болуп азгырылып турмушка чыгам анан эле баягы көрүнүш эмнеге билбейм көбүнчө бул абалдагы кыздар атасынын ичкилигине өздөрүн күнөөлүү сезишип мен жакшы кыз боло албадым атама башкача мамиле кылсам болмок экен деген түшүнүктө өткөндү оңдоо максатында атасына окшош адамдар менен баш кошушат алардын жашоосун жана жолдошун өзгөртүү үчүн өзүн курмандыкка чалат албетте жыйынтык алар күткөндөй болбойт кээде аракечтен качуу максатында мүнөзү оор татаал адамдарды тандаса кээ бир кыздар ийгиликсиз башкарганга оңой алсыз болгон эркекти тандайт аял заты табиятынан көңүлдү жана сүйүүнү көбүрөөк талап кылгандыктан эң оболу ал нерсени атасынан эстейт бала кезинен атасына жакын болуп жада калса апасынан да кызганат бирок ал жылуулукту атасынан же агасынан ала албагандыктан сырттан издөөгө туура келет турмуш курса дагы ал боштукту толтура албай башка эркектердин жылуулугун көңүл буруусун каалайт ал эми жолдошу менен мамиледе болбогон шылтоолорго таянып чыр чатак чыгарганды таарынганды өзүн байкуш абалга салганды жактырат дайыма өмірлік жуайын башқарғанға, бағыттағанға арекет қылышат. Башқа шайтқанда, жолдошуна тиешелүү бағылылықтарын, сезімдерін жана алсыз жерлерін баса белгилеп өзүн өйдө көрсөтүүнү каалайт ошол эле ичкиликтин кесепетинен ызы чууга жана туруксуз жашоого кадыр барксыз мамилеге көнгөндүктөн мындай абалга жылдар бою чыдап жашай алышат араккечтин балдары дайыма ызы чууну ыйкы тыйкылыкты көрүп чоңойгондуктан өздөрү дагы талаш тартышка зордук зомбулукка кордукка жакын болушат ата энесинен ала албаган көңүлдү досторунан алууга тырмышып жалган сүйлөөгө уурулукка жана өзүнөн кичүүлөргө зулумдук кылууга чейин барат бара бара бул адаттар өнөкөткө айланып кайра эле ата энесинин ролуна өтүшөт эркижан аттуу аял төмөнкү ойлорун айтат бир күн оору бир күн соо деген ыр аракечтер үчүн жазылышы керек деп эсептейм себеби менин атам дагы дал ошондой араккеч бир күн мас болсо эртеси башы ооруп кечинде кайра ичер эле түн ичинде кыйкырык үндөрүнөн ойгонобуз атам апамды сабап жаткан болот бала кезибизде атамдан ашкан бөтөлкөлөрдү сатып сагыз бал қалып алып жечүбүз убакыт өтүп ал абалдан эле эмес атамдан да уяла баштадык эң уялганым душманымдай жаман көргөн классташым келип атаң жолдун боюндагы отургучта уктап атат карабайсыңарбы атаңарды деп жанды кашайтканы болгон ошол күндөн тарта атамды аңдычу болдум дагы классташтарыма уят болбоюн деп аракеч достор менен ичип отурса жүрүңүз апам чакырып атат үйгө коноктор келди эртеси болсо үйгө чоң атам келе жатыптыр апам ичпей турсун деди деп түрдүү жалгандарды таап жүрүп аягында кантип жалганчы болуп калганымды сезбедим канча аракет кылсам дагы такыр жалган сүйлөгөнүмдү калтыра албай койдум атаңар дагы ичип келиптир дегенде өзүбүздүн жумушубузду билчүдөй туруп жөнөчүбүз чуркап чыгып колунан жетелеп бөлмөгө алып кирип жаткырчубуз ичкиликтин далай зыянын көрдүк эң өкүнүчтүү зыяны улуу агам атама өчөшүп ичип кеткени болду адыр экөө ичип алса үйдө кадимки согуш башталат ортончу агам чоң жерде иштегендиги үчүн уялып такыр үйгө келбейт аялын да балдарын да көп жибербейт эжемдин күйөөсү ыйманга берилген киши болгондугу үчүнбү кыскасы алар дагы көп келе бербейт ичкиликтин айынан үй бүлөбүз менен үйдө же кафелерде биргеликте чогулуп чай да иче албайбыз эркек балдарда бир аз абал башкача болушу мүмкүн кээ бир балдар атам сыяктуу болбойм дешсе кээ бирөө атасынан да өтөт атасы сыяктуу араккеч болбогон балдар ичпегени менен кандайдыр бир нерсеге көз каранды болушат мисалы кумарга аялга телефонго оюнга акчага зынага порного башкалардын пикирине жана башка кыздар бүт жан дүйнөсү менен үй бүлөсүн куткарууга көмөктөшүүгө умтулса ал эми эркек балдар көбүнчө үй бүлөдөгү курч абалдан качууга аракет кылат бул өнөкөт кийин жоопкерчиликтен жана үй бүлөсүнүн түйшүктөрүнөн качууга айланат араккечтин уулдары көбүнчө катаал корс болушат өзүнө ишенбөө жалган сүйлөө сезимдерин бөлүшө албоо жалкоолук баштаган нерсени аягына чыгарбоо сыяктуу көйгөйлөрү кездешет тең туштары менен жакшы тил табыша албай көбүнчө алардын шылдыгына көз жумат мындай балдар өз пикирин жана сезимдерин ачык даана жашап көрсөтө алышпайт бул абал дайыма өздөрүн төмөн баалоосу менен байланыштуу бала кезинен үй бүлөдөгү кырдаалды дайыма жашырганды адат кылгандыгы үчүн кийин дагы өз абалын сезимдерин кыйынчылыгын эч кимге көрсөтө алышпайт кимиси аябай каардуу болуп дайыма башкаларды контролдогонго аракет кылса кээ бири башкаларга ашыкча көз каранды болот жашоосунда коркуу жана өзүн күнөөлөө сезимдери үстөмдүк кылган бул балдарда депрессия ашыкча салмак жана башкалар менен жакындык түзө албоо көйгөйлөрү ортого чыгат кээ бир уул кыздар үй бүлөдөгү кырдаалдан улам уялып эч ким аларды кепсинтпөс үчүн жашоосун өзгөртүүгө аракет кылышат андыктан баардык жерде лидер болгусу келип эч кимге баш ийбеген өжөр адамга айланышат ал эми кээ бир балдар бала кезинен ата энесине камкордук кылгандыгына байланыштуу жоопкерчиликке бат үйрөнүшөт алар бир гана өздөрүнө жоопкерчилик алышпайт бүтүн үй бүлөнүн көйгөйлөрүн дагы өз мойнуна жүктөшөт эгерде бир туугандары бар болсо аларга эле камкордук кылбай ата энесине дагы ата эне болот мындай балдар убакыт өтсө дагы баарына камкордук көрсөтүп жүрүп өз жашоосун да жана акыретин дагы унутуп коюшат бактыбек деген инсан төмөнкү оюн билдирет беш бир тууганбыз бизде атам арак ичкен аз келгенсип апам да ичет болчу эгерде үйгө достору келип калса түнү менен ызы чуу салышчу эрте менен улуу эжем ата энеме жумуртка кууруп андан кийин мектепке кетчү кайра окуудан келип бизге тамак жасап үйлөрдү жыйначу он биринчи классты бүткөндө бир жигит менен таанышып москвага кетип калды эжем кетерден мурун бизге бүт жумуштарды үйрөтүп кетти ошол күнү ыйлаганым эч эсимден кетпейт эжем эмес ата энем таштап кетип бараткандай сезилген эжем ата энемди жүріп, ай сайын келген жөлөк пулга пасобегі үйгө жана тамак ашка буйымдарды алып келчү ал кеткенден кийин акчаны апам алчу болду кыскасы азаптын баары эжем кеткенден кийин башталды күн сайын ичкилик кумар ойно ур токмок сөгүнүү бүт баары көз алдымда турат Адыр ата энем карылар үйүндө эки карындашым турмушка чыгып кетишкен кичүү иним түрмөдө жакшы көргөн жарууокер эжем отуз бир жашында ашказанынан рак болуп каза тапты ата энеңерди таштап салдыңар деп аяш атамдар көргөн жерде сүйлөнүп калышат бирок мен ата энеме эч боорум оорубайт себеби эжемдин өлүмүнө инимдин түрмөгө кирүүсүнө ата энем деп айтууга татыктуу болбогон ушул адамдар күнөөлүү ислам дини бир нерсени арам кылган болсо ал сөзсүз түрдө жеке адамга тиешелүү эмес бүтүндөй коомго татири тийгендиги үчүн тыюу салынат Жол ырсықтары, үй бөлөнөнң ыдырашы, ишкердик турмуштун начарлашы, кесиптик экономикалык жоготуулар, кылмыштуулук сыяктуу көгөлөрдүн башында ичкилик турат. Үй бөлөдө тынчтыктын жогодолусуна, ырсыкка да берекенин кетүүсүнө, коомдук кадер барктын ой-пикирдин бузулусуна да дал ушул ичкилик себептө. Куран-и Каримде Аллах Таала мында О Мухаммед, сенден арақ жана кумар оюндары туралуу сурашат. Адат өкөндө чоң күнөө бар. ал экөөсүнүн пайдасынан күнөөсү чоңураак о момундар арак кумар сыйынуу үчүн кадалган таштар жана жаанын огу менен төлгө тартуу шайтандын ыплас иштери андан сактангыла мүмкүн кутуларсыңар чындыгында шайтан арак кумар аркылуу ортоңорго душмандык же кек салып алланы эскерүүдөн азгырып намаздан тосууну каалайт ошондо дагы тыйылбайсыңарбы маида сүрөсү токсонунчу токсон биринчи аяттар айтылбаган сыр курт кобейн айткан экен зордуктоо жер жүзүндөгү эң оор кылмыштардын бири жана ал бир нече мүнөт сайын болуп турат зордуктоо менен күрөшкөн адамдардын көйгөйү аялдарга өзүн кантип коргоону үйрөтүүдө негизи эркектерге зордуктоонун зыяндарын үйрөтүү керек көйгөйдү зордук зомбулуктун булагынан баштоо зарыл жараткан кудай таала адам баласына өзгөчө кадыр барк берип жоктон жаратып аны миң түркүн ысым сыпаттары менен көркүнө чыгарган эркек аял чоң кичине ак кара алсыз күчтүү бай кедейге же динине ишеничине карабай жараткандын боорукердик көлөкөлөрү жана ырайымы бардык адамзатты курчап турат ар бир мамлекет өз жаранынын укуктарын жана коопсуздугун коргогондой жараткан да өз кулдарын баардык зулумдуктан коргойт ислам дини бир инсандын канын агызууга ар намысын тебелөөгө мал мүлкүн тартып алууга үй жайына кол салууга тукумун бузууга жана абийирине зулумдук кылууга тыюу салат жада калса алла таала адамга башка бир адамдын артынан жаман сөз сүйлөп ушак айтуусуна дагы тыюу салат демек адам аллах таала үчүн өтө жогорку кадыр баркка ээ экени шексиз бирок биз ал сый урматтын кадырын тепселеп жараткандын буйруктарына каршы чыгып жатабыз таш боордук күн өткөн сайын күчөп кол салуу наристелерге чейин жетип келди алсыз бөбөктөр бир гана ур токмок эмес зордук зомбулуктун да курмандыгына айланышты интернет булактарында колдон келсе окубаганга же укпаганга аракет кылганыбыз менен сексуалдык зулумдук күн алыс көбөйүп жатат бул зулумдукта бир гана аялдар жабыркайт десек адашабыз анткени сексуалдык ыдык жана сексуалдык зордуктоодо аял эркек зөөкүрлөр үчүн бирдей курмандык болуп саналат үрөй учурган статистикага ылайык планетанын ар бир төртүнчү тургуну бала кезинде сексуалдык зомбулукка же ыдыкка кабылган бул адепсиз жоруктардан жабыр тарткан уул кыздардын саны көбөйгөнү менен зордуктоо тарыхтагы жана заманбап коомдогу эң олуттуу чечилбеген көйгөйлөрдүн бирине кирет кээде коомчулук бул окуяда аял өзү күнөөлүү кыска кисе ушундай болот да деген сыяктуу маанисиз пикирлерди ортого ташташат а бирок зордуктоонун курмандыгы өзүн коргой албаган наристелер болсочу анда ким күнөөлүү бул учурда да өзү күнөөлүү дей алабызбы сексуалдык зомбулукка учураган ар бир аял же эркек улуу жаш наристе айырмасы жок зөөкүрдүн курмандыгы экенин түшүнүп аларга ар тараптуу жардам берүүгө даяр болуубуз керек коомчулуктан мындай окуяны уксак же окусак тообо кудай өзү сактасын деп өтүп кетебиз же мындай окуялар дайыма чет мамлекетте башка бирөөнүн айылында же үйүндө болуп жатканда кайдыгер мамиле жасайбыз тилекке каршы сексуалдык зомбулук жакыныбызда же кийинки бөлмөдө да болушу ыктымал жаныбызда күлүп жүргөн балдарыбыз бир тууганыбыз жубайыбыз досторубуз жада калса ата энебиз дагы ыдык же зордуктоого учураган болушу мүмкүн австриялык психолог зигмунд фрейд өзүнүн психоаналитикалык практикасында вена шаарындагы кадыр барктуу үй бүлөлөрдүн өз кыздарына сексуалдык зомбулук көрсөткөндүгү жөнүндө көптөгөн далилдерди кезиктирет практикада көптөгөн кыздардын түрдүү зордуктоого кабылганын байкап мындай зулумдук реалдуу болушу мүмкүн эмес деген тыянакка келет жыйынтыгында бул абалды түшүндүрүү үчүн ал бардык айтылган окуялар бейтаптын фантазиясында гана болуп жатат деп айткан фрейддин практикалык катасынын натыйжасында миңдеген балки миллиондогон балдар сексуалдык зомбулуктун курмандыктары бойдон калган жана ошондой эле үй бүлө мүчөлөрүнүн колдоосунан ишениминен чыгышкан облустардын биринде иштеп жүрүп мектеп мугалими менен маектешип калдым мугалимдер начар окуган же мектепке такыр келбей калган балдардын үйлөрүн кыдырып ал абалын жана сабакты калтыруу себептерин сурап чыгышат экен бул кабар алууда балдардын кырк пайызы сексуалдык зомбулукка кабылып коомго аралашпай качып калганын жана мектепке келбей балким келсе дагы окуусу начарлаганын байкашкан биз сырттагы же чет жактан келген бирөө балдарды зордуктайт деп эсептейбиз тилекке каршы бул зөөкүрлөр өз аталар өгөй аталар таекелер чоң аталар тааталар ага энелер бөлөлөр жана башка туугандар болуп чыгышат ошол эле учурда алардын ичинде жаныбыздагы кошуналар аяш аталар достордун агалары да кездешет кыскасы биз эң жакыныбыз алардан зыян келбейт деп эсептеген кишилер кайра бизге же биздин балдарга кол салышы мүмкүн зыягүл аттуу айым төмөнкүдөй оюн билдирет мен бешинчи класста окуп жүргөнүмдө апам кандын рагына чалдып калган бир ай больницада жатса дагы жакшы боло албады аягында врачтар үйгө чыгарып коюшкан күндүзү бир аз басат анда да чарчап калар эле сиңдим экөөбүз эки колуна кирип жетелеп жүрчүбүз түндөрү уктай албай кыйналгандыктан тыңдеме экөөбүз кезеги менен карап чыкчубуз сиңдим апам менен жатып калган мен өз бөлмөмдө уктап жаткам бир мезгилде ичимдин катуу ооруганын сезип үнүмдү чыгара албай чочуп ойгонуп кеттим көзүмдү ачсам атам үнүңдү чыгарба деп оозумду колу менен басып туруптур эртеси ич кийимим кан болуп булганып калганын көрдүм баса албай бүт жерим ооруду түштө атам жанына чакырып алып түн ичинде болгон окуяны бирине айта турчу болсоң сенин ордыңда сіңдің балат. маған баары деп айтып сала тұрған болсаң, апаңды өлтіріп көмүп салам кайра эле қолымда қаласыңар деді ешкімге айтқан кимге атамның жокмун атамдын кылыгы дагы эки жолу кайталанды бир апама айтып салдым апам мені кучактап ойлап кешірім сұрады дароо ордунан тұрып ооруганына да карабай бүт киімдерді жинап таэнемдин үйіне бардық ошол күндөн тарта атамды такыр көрбөдүм айылдагылардын айтуусу боюнча дагы үйлөнүп эки кызы бир уулу бар экен көрбөсөм да анын кыздарын ойлоп эле боорум ооруйт эркектин баарынан улуу кичүү дебей чочуп турам мени коргой турган атам мага кол салгандан кийин башка эркек мага жакшылык кыла албайт деген түшүнүктө эч бир эркекти жаныма жакындатпадым жашым кыркка жетип калды эмнеге турмуш курбайсың деп сураса эле жиним келип уруша кетем аталардын үч беш мүнөттүк ырахаты үчүн канчалаган кыздардын тагдыры талкаланып атат ыдык же зордуктоо согуш сыяктуу жаракаттардын эң оор түрүнө кирет анткени ал кыз же эркектин өмүр бою психикасынын бузулушуна себеп болот мындан ары алардын балалыгы талкаланып коркуу менен жашоосу башталат эң өкүнүчтүүсү балдар болуп өткөн окуяда өздөрүн күнөөлүү кир бузулган бир жандай сезишет кичинекей балдар көбүнчө көңүлгө оор тийген окуяларын ойноп көрсөтүшөт дегенде кичинекей бала болуп өткөн окуяны сөз менен түшүндүрүүсү оңой эмес ошондуктан куурчак жана башка оюнчуктар менен ойноп жаткан мезгилде же башка балдар менен ойногондо башынан өткөн тажрыйбасын оюн менен көрсөтө алышат андыктан балдардын оюн ойногонуна дагы назар салуу керек мисалы ал ооруп жаткан жерин көрсөтүшү мүмкүн же ыдык көрсөткөн адам менен жалгыз калуудан корккондугун айтышы мүмкүн эгерде төрт беш жаштагы бала улуулардын жыныстык мамилелерин туурай баштаса анда ал муну кайдан билет мунун артында зордук зомбулук барбы деп ата эне бул маселени талдоосу керек ошол эле учурда бала бирөөнүн колу тийүүсүнөн чочушу же кимдир бирөө менен жалгыз калуудан коркушу мүмкүн Паланча киши мага жакпайт мен андан корком деп айтуусунан улам ата эне бул сөздөргө олуттуу карап маселени изилдегени жакшы ал эми сексуалдык зомбулукка кабылган 10-16 жаштагы өспүрүмдөрдүн улуу кишиге ишенүүсү абдан оор кээде бул курактагы өспүрүм балдар ата энесине караганда башка адамдар менен болуп өткөн окуяны бөлүшө алат мисалы мугалими же тааныштары ушул сыяктуу окуя жөнүндө айтып бергенде өспүрүм өзү жалгыз эмес экенин бул көйгөй менен кантип күрөшүү керектигин түшүнүшү мүмкүн эмнеге ата энелер менен болуп өткөн окуя жөнүндө сүйлөшүү балдарга оор анткени мындай темалар үй бүлөдө сейрек талкууланат жана өтө уяттуу тема катары каралгандыктан өспүрүм бала уялып ата эненин баарына өзүң күнөөлүүсүң деп айтууларынан коркушат мунара атту айым төмөнкүдөй оюн айтат ата ажырашып кетишкен апам россияда иштейт жети жашымдан тарта таенемдин колунда чоңойдум дем алыш күндөрү таэжемдин уулу баласы келип таятама мал караганга жардам берчү сегизинчи классымда таенем менен таатам кошуна айылга кетишкен алардын жоктугунан пайдаланып бөлөм мени зордуктап койду тайэнем келгенде бүт баарына ыйлап айтып бердим бирок танем э шерменде акырын сүйлө эл укса башыбызды көтөрө албай калабыз деп мені сауап салды таэжем келіп, өзің қишаңда уулума тийишсең керек менің балам андай эмес деп кайра мени күнөөлөштү өз апам да маған ішенбеді бөлем эч нерсе бол армияға армияга кетип калды эмнеге үшін үчүн зордуктап коюу дагы жашоосун улантуу да жеңил жакындарыма өчөшүп мен дағы мектептегі балдар менен қыз жигит болып жүрүүнү адатка айланттым бала кыялым менен тайнемдерди шерменде кылып өш алууну қаладым ошентип жүрүп он биринчи классымда боюма бүтүп калды таенем абалымды байкап дароо больницага жеткирип аборт жасатты менин тагдырымдын талкаланышына дагы ичимдеги баланын өлүмүнө дагы таэнем менен апам күнөөлүү азыр кырк үч жаштамын учурда экинчи турмушум бирок эч балалуу боло албадым мени зордуктаган жазада албай жыргап жашап жүрөт бала зордукталганы аз келгенсип Арзаны үчүн териштирүү органдарына кайрылганда кайра башынан бул азаптан өтүүгө мажбур болот медициналык эксперт эркек болуп милиция жана дарыгерлер жагымсыз суроолорду берген аз келгенсип кээ бири шылдың суроолорду узатып балада түрдүү жаракаттардын пайда болуусуна себеп болушат сурак жана тергөө учурунда эмне болгонун кайда болгонун толук айтып көрсөтүүгө туура келет анын үстүнө айтылган окуя элге жарыяланбайт деп эч ким кепилдик да бере албайт юрфакта оқып жүріп үшінші курсубузда шаардык сотқа практикаға шыққанбыз ошол кезде түрлі процесстерге қатышып болуп өткен сот процесстеринин деласын оқып көрчүбүз он алты жашар кыздын зордукталуусу боюнча бир дело окуп калдым болгондо да өз өгөй атасы тарабынан актоочунун жазган сөздөрүн окуп кызга боорум ооруду актоочу кыз үч жылдан бери зордукталып жүрөт дейсиңер бирок кыздын сүйлөй алчу тили болгондугу үчүн биз бул жерде чогулуп отурабыз ушунчалык кыйналып жаткан болсо эмнеге мурдатан жакындарынан же апасынан же милициядан жардам алган жок эмнеге үч жыл күттү балким өзү каалагандыр балким өзү сыяктуу сөздөр менен кылмышкерди актаганга аракет кылган жыйынтыгында сот чечими менен кылмышкер камалыптыр ал учурда кыздын аргасыз абалда калганы өзүн күнөөлүү деп эсептегени көз алдыма келип турду мындай абалда ал актоочунун алган акчасы канчалык деңгээлде адал болду билбейм албетте ал анын жумушу бирок бир юрист катары укук коргоонун түрдүү тармагы бар экени баарына маалым тандоо эрки өзүбүздө ар бир актоочу делону окуп чыгып кабыл алуу же албоону өзү чечет жеке пикиримде эгерде жашы жете элек балдардын зордуктоо кылмышы козголуп жатса актоочулар сөздөрү менен балдарга дагы да чоң жаракаттарды ачпаса жакшы болмок кошумчалай кетейин кээде бир адам жалаа менен соттолуп калышы да мүмкүн бул учурда актоочу балдарга карата жалаа жабуу же акарат кылуу менен эмес башка жол менен каалашынча аны актасын уултай аттуу айым төмөнкүдөй оюн билдирет он үч жашымда кошуна байке үйүнө жардамга чакырып зордуктап койгон эмне кыларымды кимге айтарымды билбей коркуп жүрдүм эч кимге айтпаганымды байкаган коршунабыз кетип бараткан жеримден үйүнө сүйрөп кирип адатын кайталаганга аракет кылды бирок кудайдан болуп аялы келип качып чыккам бир жумадан кийин айылдан көчүп кетишти кубанычымда чек жок болчу убакыт өтүп бул окуяны унутуп калган болчумун бирок бир күнү сериалдан зордуктоого тиешелүү окуя көрүп калдым ток ургандай баягы он үч жаштагы абалыма кайта түштүм күн алыс өзүмдү жек көрүп ыйлачу болдум аягында психологуна дас психотерапевтке да барып көрдүм кошунама түрдүү кечирген каттарды жаздым өрттөдүм пайдасы тийбеди бирөө сүйлөсө жактырбай баары менен урушчу болдум молдого барып дем салдырдым кыскасы кайрылбаган жерим калбады жолдошум эмне эле болупатасың айтчы дег эмнеге ыйлайсың деп же айта албайм азыр намаз окуп баштадым бир аз жеңилдейм бирок кээде өзүмдү өлтүргүм келип сыртка чыкпай депрессия болуп жатып калам өз жакындары тарабынан ыдык көргөн же зордукталган уул кыздар көп учурда узак мөөнөткө бир адам менен мамиле куруп жашай алуусу өтө оор себеби башка бирөөгө ишенүүсү кыйын болгондуктан аларды же таштап кетишет же ажырашышат үй бүлө куруп баары жакшы болуп турса дагы улам депрессиялык абалга учурашат жок жерден ачууланып же кыжырданып маанайы бат баттан өзгөрүп турат кудум согуш ардагерлери сымал азаптуу эскерүүлөр жана коркунучтуу түштөрдөн азап тартышат кээ бири болуп өткөн окуяны айтып бөлүшө алса кээ бири такыр айтпайт жашоосунда эч жаман окуя болбогондой жашайт бирок жалгыз калган кезде эстеп ыйлайт бул учурда адам өзүнөн баштап баарын күнөөлүү деп эсептейт эмнеге ата мага көңүл бурбады эмнеге мен айткан жокмун эмнеге мындай болду о кудай эмнеге бул окуянын болуусуна уруксат бердиң эмнеге анын жазасын бербедің. мен ата энеме капамын бир туугандарыма капамын эң аягында мен кудайга да нааразымын ага капамын анткени ал мени коргободу дешет эгерде ата эне бала кезинде өздөрү зомбулукту башынан өткөргөн болсо анда алар балдарын өтө катуу коргоп баштайт же такыр маани бербей коюшат мисалы ата эненин бирөөсү зордукталган болуп бирок ал абалды эч кимге айтпай жашырып кабыл албай жүрсө анда баласынын зордукка кабылганына да эч нерсе деп айтпайт же ишенгиси келбейт жада калса жанындагы бөлмөдө баласы зордукталып жатса дагы жардам бербейт балдарга ишенбөө же колдоо көрсөтүп жардам бербөө дагы чоң зулумдук болуп саналат сыртта кандайдыр бир кооптуу абал болсо жада калса ит үрсө дагы бала үйгө качып кирет себеби үйдө баланы дайыма коргогон аны башынан сылаган ишеничтүү ата энеси жакындары бар экенине ишенет бирок кооптуу абал үйдө болсочу зулумдук кылган өз ата энеси же жакындары болсочу бул абалда балдар кимге ишенет бала башына келген мындай окуяны көбүнчө ата энесине же жакындарына айтпайт себеби балдар зөөкүргө караганда ата энесинен көбүрөөк коркушат кандай балдар жашырышы мүмкүн көбүнчө ата энесинин сөзүнөн чыкпаган алардан дайыма корккон же аларга жакшы уул кыз болуп көрүнгүсү келген үлгүлүү балдар айта алышпайт эгерде айткан күндө да уккан жообу жакшы окусаң мындай болмок эмес ата эненин тилин албасаң ушуну көрмөксүң эмнеге ал балекет жерге барасың сыяктуу болбогон сөздөр болот мындай учурда бала кимге таянарын билбей ортодо калат жана өмүр бою өздөрүн күнөөлөшөт бурма аттуу айым төмөнкүдөй оюн билдирет беш алты жашымда болсо керек жакшы эстей албайм үйгө алыскы тууганыбыз келген өспүрүм бала болчу апам баарыбызга бир бөлмөгө төшөк салып берди бир кезде эки бутунун ортосунда бир нерсе сууланып былжырагандай сезилди алгач эмне болуп жатканын түшүнбөдүм ойгонсом жанагы тууганыбыз үстүмдө жаттыр. коркуп кайра уктамыш болуп жата бердим бир кезде туруп кетти ата энеме айткан жокмун корктум эмне деп түшүндүрүүнү дагы билбедим кошуна досум менен ойноп жатканбыз ата апа болуп баяғы туғаным қылған нәрсені досма турап көрсеттім ошол кезде апам келіп аябай сабап салды эмнеге антип көрсөтүп атасың кайдан көрдүң деп сураган да жок таяк менен чектелбей бүт кийимимди чечип сыртка кууп чыкты алты жашар кыздын көчөдө жыпжылаңач турганын элестетип көрүңүз уялганынан эмне кыларымды билбей ар устундун артына барып жашырынгам ошол кезде кошунабыздын корозу чыгып багы жокко дагы жок демекчи тээп баштады кыйкырып качсам артыман келип тебет эшикке келип апа ачыңызчы экинчи антип ойнобойм деп айтканым эсимде бирок апам эшикти ачтыбы үйгө кирип кийимдеримди кийдимби ал жагын толук эстей албайм кээде өзүмдү алты жашар жылаңач кыздай элестетип баары мени карап жаткандай бир эки жума сыртка чыкпай ыйлай берем эмнеге энелер балдар менен сүйлөшүшпөйт түшүнбөйм ата эне чындыгында уул кыздар менен бат баттан сүйлөшүп туруусу зарыл негизи баланын өзгөрүп калганын ар бир ата эне сезе алат эгер сүйлөп жүргөн бала түнт болуп баштаса жакшы окуп жүрүп дароо начарлап кетсе же жалгыз калып ыйлачу болсо анда сөзсүз бул жагдайга маани берилүүсү шарт бала менен анын жеке чектери жөнүндө сүйлөшүлүп денесинин тийилбей турган мүчөлөрүн айтуубуз керек бул темаларды биз уят деген түшүнүктү жашырып козгобой койсок балдар ал жөнүндө такыр кабары жок калып кетет Бұл өткөн окуяны да коркуп же тартынып жашырынышат ооруну жашырсаң өлүм ашкери болот демекчи бир күнү сөзсүз болуп өткөн окуялар башкача формада ортого чыгат кээде мындай жаракат адамды түрдүү абалга салып өзүн өлтүрүүгө чейин алып барышы мүмкүн бала кезинде сексуалдык зомбулукка учураган кээ бир адамдар жыныстык мамилелерден качат же каалоосун билдирүүдөн баш тартышат көбүнчө мунун себеби өз денесин башкара албай калуудан жана башка адамга алсыздыгын көрсөтүүдөн коркушат айрымдары тескерисинче жогору абалда жыныстык мамилени каалашат мындай учурда жагымсыз окуяны кайра кайра кайталоо менен денесин башкара албай калган сезимдерин калыбына келтирүүгө аракет кылышат бектан аттуу инсан төмөнкүдөй оюн билдирген биз а алты бир тууганбыз баарыбыз эркекпиз апам менен улуу агам москвада бешөөбүз атам менен калганбыз атам бала бакчасында күзөтчү болуп иштейт эки күн үйдө болсо эки күн жумушта болот үйдө болгон күндөр аракеч достору менен күнү өткөрөр эле бир күнү түн ортосуна чейин достору менен ичип отурушуп уктап калышкан инилеримди жаткырып столдун үстүнөн жыйнап аткам анан эле аяш атам колумдан сүйрөп короого алып чыкты эмне болду деп сураганча оозумду жаап зордуктап койду канча туурчыласам да күчүм жетпеди өз ишими бүтүрүп кетип калды өзүмдү коргой албагандыгым үчүн өзүмдү да атамды да аяш атамды кечире албайм албетте бул окуяны эч кимге айта албадым балким эркек болгондугум үчүн намыстандым өзүмдүн бала кездеги алсыздыгымды байкатпоо үчүн баарына корч мамиле кылам балдарымдын да алсыз болуусун каалабай кээде бир аз ыйласа эле эркектей бол деп сабап салам аяш атам мага көрсөткөн зулумдугунан кийин бир жыл өтпөй өтүп кеткен андан өч ала албай калгандыгым менин ичимди өрттөйт өлсө да кечире албай ичимден тозоктун түбүнө түшсүн деп кайталай берем мындай окуялардын миңден бири гана сыртка чыкса калганы ичтеги дартка айланат зордук зомбулуктан келип чыккан жаракат адамдарга өмүр бою залакасын тийгизет эң оор жаракаттын түрүнө киргендей эле аны дарылоо жана зордуктоого себепчи болгон адамды унутуу же кечирүү да аябагандай оор кээ бир адамдарга жаракаттан арылуу үчүн көптөгөн жылдар керек болсо кээ бири жашоосунун аягына чейин ошол жаракат менен жашашы мүмкүн ата эненин же туугандардын кайдыгерлигинен улам балдардын жашоосу талкаланууда жырткыч айбан өз баласына кылбаган зулумду адам өз баласынан жасап атат алла таала бизге балдарды эмнеге аманат катары берет эмнеге жер жүзүнө дароо жыйырма отуз жашта келбейбиз эмнеге алсыз ата энеге муктаж абалда жаралабыз деп ойлошубуз мүмкүн дегенде аллах таала табиятынан залым жана караңгы болгон пендесинин мээримдүү болуусун жардамдашуусун башканы ойлоп алар үчүн курмандыктарга даяр болууга жана өзүнө таандык деп эсептеген мал мүлкүн бөлүшө алуусун каалап тарбиялагысы келет бул тарбияны дагы адамга бала берүү менен ишке ашырат демек пенде жоопкерчиликти мээрим көрсөтүүнү бөлүшүүнү ата эне болуу менен үйрөнөт жана балдары аркылуу бул дүйнөдө дагы акыретте дагы сый урматка жетет бирок ошол эле кезде мүмкүнчүлүктү пайдалана албай аманатка кыянат кылуу же аманатты мүлк кылып алуу коркунучу бар урмат сыйга ээ болгон бир таанышыңыз сизге убактылуу мөөнөткө өз буюмун аманатка берсе аны көзүңүздүн карегиндей сакташыңыз мүмкүн ал эми бала улуу жаратуучубуз болгон алла тааланын аманаты анда аманатты кайтараар убакыт келерин жана аманатка кыянаты кылган кезде ошого жараша жаза болорун да унутпайлы ошол себептүү ата энеге түшкөн негизги милдет аманатка аяр мамиле жасап аны туура нерсеге багыттап жол көрсөтүү биз бул бөлүмдө жаракаттын кээ бир гана түрүн айтып өттүк бул жаракаттар биздин кобобузда кайталанып келе жаткан окуялар экени талаасыз өлүмдү жыйынтыктап жатып эмне демекчимин ата эне катары бала тарбиялоо ары оор түйшүктүү жана жоопкерчиликтүү оор милдет алла таала өз пенделерин бул жалган дүйнөгө жиберип жатып кайра өсүп жетилген идеалдуу адам болуп кайтуусу үчүн көптөгөн ресурстарды кошо берген бир аскер согушка бара жатып жанына курал жарак сымал жараткан да пенделерин бейишке татыктуу болуп кайтуусу үчүн ага жардамчы боло турган себептерди жараткан бүт баары адамзат үчүн Ақыл, жүрөк сезимдер дене ата эне бир тууган жубай бала дос душман бары адамға адамга дүйнөдө дагы акыретте дагы бактылуулукка жетүүсү үчүн алар аркылуу ийгиликке жетсин мүмкүнчүлүктү пайдалансын деп сунулуп отурат акыл эсти жүрөк сезимди пайдаланып туура жолды тапсын ата энеге уақытта убакытта кызмат кылып анын ыраазычылыгына жетсин жубай бала аркылуу да бейиштин төрүнө чыксын жана ал жерде түбөлүк калсын бир тууган дос душман аркылуу бышып жетилсин өйдө ылдыйды көрсүн астындагы нематтарга шүгүр келтирсин деп түрдүү себептерди тартуулаган тура бирок биз жалган дүйнөнү чынга айлантып утурумдук арзууларга азгырылып тозоктун жолуна арбалып отурабыз акыретте бизди бейишке түз алып баруучу билет сымал берилген ата эне жубай балдарды аманат катары билип убактылуу мүмкүнчүлүк катары баалап кадырлап калалы бул бөлүмдө канчалаган жаракаттар же көйгөйлөр козголсо қол да биздин негизги максат бул эмес негизги максатыбыз жаракаттын травманын же көйгөйдүн артындагы алланын даанышмандыгын издөө анткени алла тааланын уруксаты жок бир жалбырак дагы өз бутагынан ажырабайт үчүнчү бөлүм ыраазы болуу таарынуу кек сактап таарынуу үчүн жашоо өтө эле кыска мен тарынған жоқмын. мен жөн гана рак оорусун пайда кылып жатам вуди ален адам баласы жер жүзүнө таза та абалда келет эмеспи анын табияты жаратылышы кол тийбеген талаага окшош ал эми ал талаанын эң биринчи үрөөн себүүчүлөрү ата энелер болуп саналат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи баардык наристелер бұл дүйнөгө ислам табиятында фитрасында келет андан кийин ата энеси же жөөттөштүрөт же христиандаштырат же отбарас кылат деп айтқан. демек адамдын табиятында ыйман келтирүү жана жакшы адеп аклак ээси боло алуу жөндөмү мурдатан эле бар болот бир миң тогуз жүз токсон үчүнчү жылы америкалык окумуштуу дин хаммер эки миңдей днк үлгүсүн изилдеп отуруп аягында вмэ ти эки аттуу гендин кудайга ишенүүчү ген экенин тастыктап чыккан хаммер бул ген ата энеден балага өтчү ген эмес ал ар бир адамда бар болгон ген бирок кээде түрдүү себептер аркылуу vмa т эки гени мутацияга учурайт ошол кезде адамдар кудайга ишенбей баштайт деп айтышкан адамзат алла тааланы жокко чыгаруу менен ааламдын бүтүндөй далилдерине көзүн жумуп кулагын жаап караңгылыктын түбүнө түшүп өз табиятынын бузулушуна себепчи болот ошол себептүү бир гана ыйман келтирүү жана амалдарды аткаруу менен ал аруу табиятын сактап калышы мүмкүн ал эми биздин табиятыбызга түрдүү уруктар бала кезден себеле баштайт мына ошол уруктарды суугарып бапестеп чоңойтуу өзүбүзгө тиешелүү бул уруктар биздин экинчи табиятыбыз башкача айтканда мүнөзүбүз болуп саналат мисалы жакшы уруктарга адилеттүүлүк кечиримдүүлүк кичи жұмшақтық, жумшактык сабырдуулук жана башкалар кирсе жаман уруктарга мээримсиздик сараңдык текебердик зулумдук өзүмчүлдүк жана башка ушул сыяктуу уруктар кирет адегенде адам баласынын табияты аралашмасыз эмне себилсе өстүрүп берүүгө жөндөмдүү таза топурак сыяктуу болот убакыттын өтүшү менен ал топуракка түрдүү уруктар себилип жаңы жашоо башталат кээ бир уруктар жер жарып көчөт болсо кээ бир уруктун эч бир пайдасы тийбей жерге сиңип жок болот мына ушул сыяктуу адамдын таза табиятына себилген түрдүү уруктар улам көчөт болуп ары бутак байлап чынарга айланышы мүмкүн жыл алмашып талаага башка уруктар себилгендей адамдын табиятына дагы ата энеси жана чөйрөсү улам түрдүү уруктарды себип турушат кайсы урук көбүрөөк сугарылса ошол урук чоңоюп тырыган сайын тамыр салып түптөлөт андай болсо менин мүнөзүм өзү ушундай ушул кыял мага апамдан же атаман өткөн өзүм ушундай мүнөз менен жаралып калсам эмне кылайын деген сыяктуу сөздөр болбогон шылтоолор болбошу керек түптөлгөн мүнөзүбүз эч өзгөрбөй калса анда алла таала пайгамбарларды жибербейт болчу себеби пайгамбарлар адамды камил даражага алып чыгуу үчүн жиберилген өзгөрбөйм деген ар бир адам жылдан жылга өзгөрүп чоңоюп отурат албетте бул адамдын каалоосуна жана өзгөрүүгө карай адам таштоосуна жараша болот анда таарынуу уругун да адам кааласа чоң чынарга айлантат же түп тамыр менен жок кыла алат эгерде тамырга тийбей жөн гана дарактын бутактарын бутап койсо бир айдан кийин кайра эле астына чыккан адамга таарынып кыйналып жүрө берет анткени адам баласы өз табиятына каршы келгенде гана жан дүйнөсү жабыркай баштайт таарынуу сыяктуу терс сыпаттар адамдын табиятына болбогондуктан аны адатка айланткан ар бир адам физикалык жана руханий тараптан зыянга учурайт биз көбүнчө таарынганда алыстагы эмес эң жакын адамдарыбызга таарынабыз себеби алардан бир нерселерди күтөбүз жана талап кылабыз мына ошол каалообуз ишке ашпай калса же биз күткөн мамилени көрбөй калсак дароо таарына баштайбыз албетте таарынычтын себептери оор жана жеңил болуп эки түрдүү болот адамда түрдүү сезимдер болгондугу үчүн кээде болор болбос нерсеге дагы таарынуусу мүмкүн бул маселеде эң маанилүүсү тарнышты узартып кек сактоого алып барбоо керек негизги ислам дини мындай жагымсыз окуяларды жок кылуунун бир катар чараларын көрүп айрым жолдорун үйрөткөн момундар арасындагы таарынычты ашыкча көбөйтпөөнү жана бул абалды үч күндөн ашырбоону сунуш кылат эгер мусулмандар напсиге берилип таарынычтан арылбаса анда алардын жанындагы момундар араздашкандардын арасында данакер болуп жардам берүүсү дурус ыймандуулардан эки коом бири бири менен согуша турган болсо алардын ортосун түзөгүлө чындыгында ыймандуулар бир туған, ошондуктан бири бириңердин ортоңорду өз ара мамилеңерди түздөгүлө алланын ырайымына ээ болуу үчүн андан корккула хужурат сүрөсү тогузунчу онунчу аяттар Әлемі эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи өз хадистерінде тарныштың қаншалық зиянды екенін баяндап өткен. ошондой эле тарныштың алдын алуу мақсатында көптөгөн хадистерди айтып кеткен ар дүйшөмбү жана бейшемби күндөрү амалдар алла таалага тартууланат диндеш бир тууганы менен кастык кылгандан башкасы жана аллага шерик кошпогон ар бир пенденин күнөөлөрү кечирилет ал бұл бул адам бири бири менен элдешмейинче күнөөлөрүнүн кечирилиши дагы кечиктирилет ким диндеш бир тууганы менен бир жыл катташпай тарынып жүрсө анын канын төккөндөй күнөөгө батат абу дауд мусулман бир тууганына үч күндөн ашык таарынууга болбойт эгерде ким мусулман бир тууганына үч күндөн ашык таарынган болсо жана ошол абалда өлсө тозокко кирет абу аудау алланын элчиси сахабаларына силерге нәфил намаздан орозодон жана зекеттен да жогорураак нерсени билдирейинби дегенде ооба о алланын элчиси дешет ошондо пайгамбарыбыз арачы болу элдештирүү анткени мамиленин бузулуусу диндин бузулуусу болуп саналат деп жооп берет Булақ тирмези жогорудагу айтылган ар бир хадисти ала турган болсок таарынычтын бул дүйнөлүк жашообузга жана акыретибизге чоң балээ болору анық ал эми жараштырып элдештирүүнүн канчалык маанилүү жана сооптуу иш экенин пайгамбарыбыз баса белгилеп өткөн негизи динибизде эч бир жакшылык да жамандык да жөнөкөй нерсе катары каралбайт бул дүйнөдө бизге жөнөкөй болуп көрүнгөн бир маселе аллах тааланын астына канчалык баалуу экенин билбейбиз жараткан биздин кайсы амалыбызга ыраазы болорын, кайсы амалыбыз менен жазаларын же кыпындай бир амалыбыз үчүн бейиштин так ортосуна алып барарын билбейбиз ушул өңүттөн алғанда чоң кичине дебей жараткандын бүтүн буйруктарын аткарууга тийишпиз харун рашиддин жубайы зубайда айым абдан такыба аял болот ал меккеден Арафатқа чейин су каналдарын тартып ыйык шаарды суу менен камсыз кылат келген коноктордун суға болгон муктаждыгын жоюу үчүн жүз миң алтын сарптаган заманбап суу түтүктөрү жасалып колдонууга берилгенге дейре жана жакынкы убакытка чейин зубайда айымдын жасаткан суу каналдары миллиондогон адамдардын муктаждыктарын канааттандырып келген зубайда айым суу нуктарын тартып келгенден башка ал жерлерге көптөгөн мейманкана оорукана ашкана мончо сыяктуу кайрымдуулук мекемелерин да курдурган бүт өмүрүн жакшылыкка умтулуу менен өткөргөн Зубай дайым, бұл дүйнөдөн өткөндөн кейін бир олуя аны түшінде көріп, бұл дүйнөдө алланың жолында канчалаган жақшылық қылдың алла таала сага бейиште даражаларды берген шығар деп сұрайды. зубайда айым ооба чын раббим мага бийик даражаларды берді, бирок мен жасаған кайрымдуулуктар үчүн эмес дейт олуя қап қандайша анда кайсы амалың менен ал даражаларға жеттің деп сұрайды. ошондо Зұбайда айым мындайша жооп берет бир күнү аялдар менен жыйналып чер жазып отурдук ырлар ырдалып сазчылар аспаптарын кагып жаткан кезде мунаралардан азандын үнү угулду ошол жердегилердин баары тыйып токтоткула азанды угалы деген эле кыязы ал кыпындай амалымдын мени куткара тургандыгын билген эмесмин себеби эсеп кысап учурунда берген садакаларым мени куткара албады бирок аягында биз сени азанга көрсөткөн урматың үчүн кечирдик деп айтылды дейт демек алла таала кыпындай бир жакшылыкты дагы пендесинин кутулуусуна себепчи кылат кээде азан сияқты куттуу сөздөрдү сыйлагандыгы үчүн гейде бир жандыкка мээримдүүлүк көрсөткөндүгү үчүн пендесин бийик даражаларга көтөрөт ойчул дин аалымы фетулекуен таарынычтын олуттуу маселе экенин бир канча китебинде түрдүү темалар менен баяндап өткөн таарынууну тар чөйрөдө калтырбай атайын тарныштың кучагында калып кеткен адамдарды куткаруу максатында комиссиялар түзүлүшү керектигин баса белгилейт мындай куткаруу топтору бир гана айыл же шаарларда эле эмес мамлекет же дүйнөлүк деңгээлде иш алып барууларын сунуштайт таарынуу аралыкты узартуу руханий жана эмоционалдык байланышты үзүү көп учурда терс көрүнүштөрдү алып келиши мүмкүн себеби бири бирине таарынгандар убакыттын өтүшү менен өздөрүн туура эсептей баштайт түрдүү нерселерди ойлонуп бара бара артынан сүйлөөгө ушактоого жада калса жабуға жабууга чейин барышат анткени аралык кеңейип ачылган сайын достук душмандыкка айланып элдешүүгө такыр жакындашпай жүз бурулат бала кезинен тарынғанды адат кылгандар убакыт өтүп чоңоюшса дагы жанындагы адам эң биринчи кечирим сурашын каалап өсүшөт үй бүлөлүү болгондо да өмүрлүк жубайына таарынып ары бери тултуңдап жүрө берет бул абал менен бала кезимде ата энем менин көңүлүмдү көтөргөн сыяктуу сен да өзүң билип көңүлүмдү көтөр кечирим сура же белек бер деп айткысы келет мындай мүнөздү бир эле өмүрлүк жубайын эмес кайын журтуна досторуна кесиптештерине кошуналарына жада калса өз балдарына да көрсөтүшөт албетте бул көрүнүш жаш баланын мүнөзүнө жарашат эгерде өзүбүздү жоопкерчиликтүү мусулман катары көрсөк анда ар тараптан өсүүгө мажбурбуз анткени таарынчаактык жаш балалыктын сапаты эмеспи таарынуу сезими дароо пайда болуп калган илдет эмес балким көп жылдан бери сакталып келе жаткан негативдүү сезимдер бирок бул сезим бара бара адамдын денесинде түрдүү ооруларды пайда кылары шексиз анткени ислам дининдеги ар бир тыюу салуунун артында алла тааланын эбегейсиз даанышмандыгы жатат жана аларга маани бербеген учурда адамдын ден соолугуна зыяндуу таасири тийип калышы мүмкүн фарида аттуу айым төмөнкүдөй оюн билдирет таарынуу адаты мага апамдан өтсө керек себеби апам бат баттан бизге таарынып бир ай сүйлөбөй койчу анын бул абалынан баарыбыз коркуп турчубуз кийин турмушка чыккандан кийин мен да ошол адатка өтүп баштадым жолдошум бир аз эле көңүлүмдөгү нерсени аткарбай койсо бир ай сүйлөбөй койчумун бир күнү жолдошум менен аябай катуу урушуп калдык адатым боюнча сүйлөбөй жүргөнмүн бир жумадан кийин жүзүмдүн оң тарабы иштебей калды жакшы сүйлөй албайм же көзүмдү жума албайм ооруканага барсак неврит деп диагноз коюп беришти бирок ичимден кесеп кесепети экенин сездим себеби таарынганда ичимден сүйлөнүп кабагымдан кар жаап тырышып жүрө берчүмүн дарыландым ийне сайдырдым дем салдырдым кыскасы уккан нерсемди аткардым бул оорунун дарысы бир гана убакыт деп айтышты чындыгында эки жыл дегенде жакшы болдум убакыт менен ал ооруну унутуп калдым бир күнү чыр чатак чыгып уулум менен келиниме таарынып аларга дагы сүйлөбөй койдум эртеси денемден оң тарабы иштебей калды дарыланып аяғында жетай ай дегенде сүйлөп қалдым. Бұл ооруларымдын бірден бір себебі тарыны экенине көзім жетті. аллах таала пенделерін тарбиялоо жана өстүрүү максатында түрдүү сыноолор менен сынайт пе бір оқушы қайсы предметтен артта болсо ошол предметтің үстінде көп оқып қосымша сабақ алуусу зарыл болады. анысыңарындай адам да қайсы сыноодон өте албай атса жаратқан ошол сыноодон өтмөйүн қайра қайра сынай берет мисалы менде таарынуу сыяктуу жагымсыз сыпатым бар болсо аллах таала астыма мени таарынта берген адамдарды чыгара берет чөйрөмдөгү бүтүн адамдар мени таарынтуу үчүн жаралгандай сезилет бул жагдайды качан гана түшүнүп мен таарынып жүргөн адамдар негизинен мени тарбиялоо үчүн келген алланын эскертүүчүлөрү алар мені тарынту үшін емес, тескерінше майда ташқа чалынып құлап жатқан нәпсіме жардам болып жана андан аттап өтіні үйрөтүү үшін келген тарбиячылар турбайбы деген көз қарашта қарай алсап, анда тарынуның астында жатқан ұлу данышмандықты көрі аламын жана ал одағы тоқтайды. Бұл болор бос нәрселерге таарынууну тоқтатамын. ал эми жараткандын кемеңгерлигин көрө албай наалып напчып эмне эле мени байкушту кудайдын көзү кай жакты карап атат деги булардын жазасы берилеби жокпу дегенди улантсам анда бул сыноодон такыр өтө албай баарына таарынып бир баткакта жылдар бою турганымды сезбей жүрө берем аллах таала биз тууралуу бизге караганда көбүрөөк билет жана өзүбүздөн да жакшы тааныйт кайсы мүнөз сыпаттарыбыз биздин руханий өсүп өнүгүүбүзгө тоскоол болуп жатканын да эң жакшы билүүчү жана көрүүчү ошол себептен бизди тарбиялоо максатында алыстагы адам менен эмес тескерисинче жаныбыздагы адам менен түрлүү сыноолорго дуушар кылат алар ата энебиз өмүрлүк жарыбыз балдарыбыз бир туугандарыбыз жана досторубуз ушул жакындарыбыз аркылуу аллах таала бизди сабырдуулукка жоомарттыкка кичи тарбиялайт жана напсибиздин текебердигин сындырат качан гана биз жакындарыбызды алланын тарбиячылары катары көргөндө алар менен болгон тирешүү өз ара сыноо таарыныч капачылык кекчилдик жана көрө албастыгыбыз бүтүп улуу жаратуучубузга карай туура жол ала алабыз болбосо таарынычтын тузагына түшүп отуруп аллах таалага кайтуу жолун узартабыз албетте адам кээде өтө катуу таарынган болушу да мүмкүн сыртынан кечирдим дегени менен жүрөгүнүн түбүндө таарынычты сактап келет бирок бул учурда адам өзүнө гана зыян тийгизет анткени іштегі жаман ой толгоо кек сактоо көрө албастык сыяктуу сезимдер адамга бактысыздык жана оору алып келерин бүгүнкү күндөгү медицина тармағы изилдеп тактап отурат психотерапевт латчук мындай дейт дененин ар бир клеткасы биздин ар бир оюбуздан жана ар бир сөзүбүздөн таасирленип өзгөрөт жаман ой пикир же сөздөрүбүз клеткаларды мутацияланууга алып келүү менен бара бара жүрөгүбүздүн жан дүйнөбүздүн жана мүнөзүбүздүн өзгөрүүсүнө дагы себепчи болот таарынуудан арылуу жолунда бизге эң чоң жардамчы жана жол көрсөтүүчү адам бул сүйүктүү пайгамбарыбыз салаллаху алейхи вассалам экенин таласыз. себеби бүтүндөй адамзаттын ичинен пайгамбарыбыз эң көп кыйынчылыкты жана зулумдукту башынан өткөргөн Түрді жалаларды ќап, вакқарат, geçиріп, дуа өз эли түрдүү жалааларды жаап аны шылдыңдап акарат сөздөрдү айтышса дагы аларды кечирип дуба кылган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бир күнү адирети зайд бин харис рхту сахабасы менен таифте жашаган бани саат уруусуна дин жеткирүү максатында барат бирок тилекке каршы таифтиктер ааламдардын мырзасын сыйлап күтүп алуунун ордуна аны шылдыңдап сенин кудайың пайгамбар катары сенден башкасын таба албадыбы деп көңүлүн оорутушат мазақтаған сөздерді айтып тим болбостон пайгамбарыбыз менен азиретти зайтты ташбаранга алышат тайифтин жас балдарына чейин пайгамбарыбызга таш ырғытып нұрды жүзүнө түкүрүшөт пайгамбарыбыз алардан араң қашып құтылады башынан тізелерінен жарақат алып кан аккан учурда асманды титиреткен катуу үн менен азиретти жабрайил алейхисалам париште түшөт о мухаммад егер қаласаң тайиф шарын жер менен жексен кылабыз дейт ошондо мээрим пайгамбар жоқ! мен андайды каалабайм бир гана каалоом аллах ушул мушриктерден аллага шерик кошпостон ибадат кыла турган муун чыгарсын дейт муну менен пайгамбарыбыз кандай кыйынчылык абал болбосун каргыш айтпоону жана кечиримдүү болууну үйрөтүп атат чындыгында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам куттуу дубасы менен кийинчерээк таифтиктер ислам динин кабыл алып мусулман болушат пайгамбарыбыздын жашоосун карай турган болсок ал эч качан таарынууга жана таарынтууга мүмкүнчүлүк берген эмес көп жылдан бери таарынышып жүргөн уруулардын башын бириктирип калкты ынтымакка чакырган жада калса элдин арасында душмандыкты токтотуу максатында алардын кыздарын өз никесине алган эң чоң өрнөктү жана тарбияны улуу пайгамбарыбыздан алсак анда эч качан туура жолдон адашпайбыз адам эң оолу таарынууга эмне себеп болуп жаткандыгын таап чыгуусу зарыл таарынып жаткан адамдардын ордуна өзүн коюп керүүсү керек акыретине же динине зыян алып келгендиги үчүн тарынып жатабы же өз напсиси үчүнбү кандай гана себептер менен тарынса да аягында кет кечирүүгө аракет кылуу керек хаббар бен асфат ислам душмандарынын катарында эле жаңы мусулман болгондорду мыкаачылык менен кыйнап келген мусулмандардын бадыр согушунда жеңиши анын жек көрүүсүн дагы да арттырды бір күні ал пайғамбарымыздың қызы адирети зейнеп раиаллаху анха Мадинаға хижрат кылуу үчүн жолға шыққаны жөнүндө кабар угат дароо алардын артынан туа деген жерде зейнептің астынан шығады хаббар найзасы менен зейнеп энебиз отырған төні бутун ургулай баштайт Бұл учурда кош бойлуу болгон зейнеп енебіз таштын үстіне катуу кулап курсагындагы баласынан ажырайт Бұл кесепеттүү окуядан кийин зейнеп енебіз көп қан жоғытып, жақсы бол албай көз жумат окуяны уккан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хаббар бин асфатты көрген жерден өлтүргүлө деген өкім шығарады меккени қолға алу үчүн жолға шыққанда пайғамбарымыз бұл өкүмдү қайра қайталайды бірок хаббар жасаған кылмышын билгендиктен қашып көзден кайым болот алланың елшісі умрасын бітіріп мадинаға қайту үчүн сахабалар менен шоғылып отырған отурган біреу бирөө кирип келет танығандардан бирөө дароо бұл хаббар бин асфат деп қиқырды мечиттегилер кындан кылычтарын сууруп чыгып мусулмандарга катуу азап салган хаббардын күнүн бүтүрүүнү каалашат аллахтын элчиси ортого түшүп ага тийбегиле дейт хаббар уялып о мухаммад мен сенден коркуп меккеден качтым башка шаарда жүрдүм анан сенин айкөлдүгүңдү ырайымдуулугуңду жана сага жамандык кылгандарды кечирет деп уктум мен да сага кайтып келүүнү чечтим о алланын элчиси биз ширк коому болчубуз аллах бизди сен аркылуу туура жолго салып отурат ал бізді сен арқылы кыйроодон құтқарды мен саға жана үй бүлөңө карата кылган жаман иштеримди жана күнөөлөрүмдү билем өмүрүмдү сага каршы жамандык кылуу менен өткөрдүм мени кечир күнөөмдү мойнума алам күнөөмдү мойнума алам мен аллахтан башка кудай жок экендигине күбөлүк берем жана мухаммад анын кулу жана элчиси экендигине күбөлүк берем деди пайгамбарыбыз саллалаху алейки васалам алла таалага жүрөктөрдү жакындатуу үчүн жиберилген мээримдүү пайгамбар эле ал эч ойлонбостон хаббарды кечирди бирок хаббардын зулумдуктарын эстеген кээ бирөөлөр аны кечирүүгө болбойт мындай жаман адамга чыныгы ишеним берилбейт деп улам хаббардын тынчын алып жатышкан пайгамбарыбыз ал сөздөрдү арзамат. замат хаббар жөнүндө жаман сөз айтуудан тыйган дароо адирети хаббар розиаллаху анхуга келип аллах таала сени ислам менен эң жакшы жолго салды жана исламдан мурун жасаган күнөөлөрүңдү кечирди деди тағдырға таарынуу тағдыр деген өзү ыйман шарттарынын эң маанилүүсүнүн бірі тағдырға ыйман келтіру болып саналат тагдырда алданың каалоосу менен адамның каалоосу бар тагдыр алла тағаланың эжелки илими башкача айтқанда өткөндү азыркыны жана келечекти бир учурда көрө алуусу мисалы сиздин колуңузда бир күзгү бар дейли ал күзгү менен жогору чыгып бөлмөнү карасаңыз сизге бөлмөнүн ичиндеги баардык буюмдар көрүнөт күзгүнү дагы да жогору чыгарсаңыз бүтүндөй үй көрүнөт дагы жогору чыгарган сайын шаар мамлекет жана жер шаары баштан аяк көрүнүп баштайт ушул сыяктуу эле аллах таала да бир эле убакытта биздин жаралуубузду ааламга келүүбүздү жана акыреттеги жашообузду дагы көрө алат тактап айтканда аллах таала бул дүйнөдө ким болорубузду кандай өмүр сүрөрүбүздү акыретте бейиш же тозокко барарыбызды дагы алдын ала билет билбесе жаратуучу боло алмак эмес бул билүү илими алланын эзелтен башкача айтканда бүт баарын мурдатан билүү илими болуп саналат пенденин тагдырга ыйман келтирип же келтирбегени бир гана сыноо учурунда билинет башка мезгилде канча жолу тагдырга ыйман келтирдим деп айтса дагы кыйынчылык келгенде аллага ыраазы болуусунан же наалыганынан билинет эгер алла таала бүт баарын те эзелтен билсе эмнеге убара болуп бизди бул дүйнөгө жиберди ээ балким биз мурдатан жалган программаны аткарып жатабызбы бизди дароо эле бейиште жаратса болбойт беле бул сыяктуу суроолордун аягы жок жараткан бизди кандай өмүр сүрөрүбүздү мурдатан билип дароо эле бейиште жаратып койсо анда да ыраазы болмок эмеспиз мисалы эгерде менин көзүмдү ачсам бейиште жүргөнүмдү көрсөм алгач бактылуу болуп жыргамакмын бирок бир аз убакыт өткөндөн кийин бейиштин жогорку баскычтарында башка адамдардын жүргөнүн көрүп о аллахым эмнеге мен жогоруда эмесмин эмнеге тиги адамдар жогоруда мен төмөндөмүн деп сурамакмын ошондо аллах таала Гүлмейра. сен ансыз дагы жалкоо болчусуң көп ибадат аткарчу емессің. сараңдык қылып адамдарга жақшы жакшы мамиле айт болчусуң мен сенің қандай экениңди білгендігім үшін, сені бұл даражада жараттым ал сен көріп тұрған адамдар менің буйругуман шықпай, диндин бүт эреже шарттарын атқарышты. ошондуктан аларды даро бейиштин бұл даражасында жараттым десе ал жоопко канааттанмак эмесмин адегенде жаратқанға кайрылып жоқ. мен емес мен, о аллахым мен андай адам болорума такыр ишенбей турам балким мен да жогорку жактарга чыга турган амалдарды аткармакмын кайдан билем сураныч бизди кайра башынан дүйнөгө жибер амалдарды аткаралы жарышып келели кимибиз мыктыраак экенибизди билели мына ошондо гана сенин адилеттүүлүгүңө ишенмекмин демекмин ошондуктан алла таала өз китебинде ал силердин кимиңер жакшы кимиңердин жаман амалдарды жасаарыңарды сыноо үчүн өмүр менен өлүм жараткан ал ызааттуу кечиримдүү деп буйруган мүлк сүрөсүнүн экинчи аяты демек бул дүйнөгө келүүбүздө алла тааланын аябагандай зор даанышмандыгы бар бизди сыноо үчүн капкараңгы кудукка же кургак чөлгө таштап койгон эмес тескерисинче аябагандай кооз кереметтүү ааламга сыйлуу конок катары жаратты бул үчүн адам баласы басса турса чексиз шүгүр айтса аздык кылат анткени жараткандын жаратуусунда кыпындай да адилетсиздик жок эгерде тагдырыбызды туура жана так түшүнө алсак анда нааразылык сезими пайда болбойт адегенде жашообуздагы жагымсыз окуяларды өзүбүздүн алсыздыгыбызды катабызды көбүнчө тагдырга байлап же тагдырды күнөөлөп келебиз ал эми жараткан алла эч качан өзүнүн кулдарына зулумдук кылбайт бир гана адам баласы өзүнө өзү зулумдук жана адилетсиздик кылары шексиз бирок пенде үчүн жоопкерчиликти моюнга алганга караганда тагдырга түртүп коюу оңой Негізі ата энеге же мусулман бир тууганына таарынуу жөн гана курулай шылтоо анткени адам ички сезімдерінде тагдырына же дагы да чектен чыгып жараткан алла таалага таарынат мындай таарынуу пикири оюна келсе дагы тили менен мен Аллаға таарынып жатам деп айта албай сыртынан жөн гана жаратканга эмнеге таарынмак элем тооба мен башкаларга ата энеме тагдырыма атам дейт бирок ички жан дүйнөсүндө о жараткан эмне үчүн мага мындай жашоону бердиң эмнеге менин ата энем башкалардын ата энесиндей эмес эмнеге башкалар жыргайт дагы мен байкуш болуп жашашым керек деген сыяктуу кыйыр сөздөр менен тагдырга эмес негизинен алла таалага таарынып жатканын көрсөтөт бирок мындай адамдар көз алдындагы сыйлыктарды жана ырыскыны көрө албагандыктан бактылуу экенин дагы сезе албайт наалып напчып муну бербедиң тигини алдың бул жок ал жок дегендин ордуна анын берген жакшылыктары үстүндө ой жүгүртсөк анда ар бирибиз баа жеткис байлыктын ичинде жашап жатканыбызды көрө алат элек себеби чыныгы шүгүр кылуу жакшылыкты же сыйлыкты көрүү эле эмес ал сыйлыкты бергенди таанып ага ыраазычылык билдирүү болуп саналат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам бир хадисинде мындайча баяндалат бани исраилде бир ибадат кылган бир киши бар эле ал беш жүз жыл бою жаратканга ибадат кылган кыямат күнү аллах таала бул ыбадаткөй пендемди менин ырайымым менен бейишке алгыла деп буйрук берет жанагы киши өзүнө ишенгесип мен бейишке сенин ырайымың менен эмес беш жүз жылдык ибадатым менен киргим келип атат дейт ошол замат алла таанын буйругу менен таразалар курулуп кишинин сооп жана күнөөлөрү тартыла баштайт ошондо аллах таала периштелерине мындай дейт менин пендемдин амалын мен ага берген жакшылыктарга салыштыргыла дейт периштелер пенденин амалын ага берилген жакшылыктар менен салыштырганда бир гана көздүн сыйлыгын пенденин беш жүз жылдык ибадаты жаба албасын көрүшөт денесинин башка мүчөлөрүнө салыштырууга амалдары жетпей калат аягында алла таала периштелерине менин пендемди тозокко таштагыла деп буйруйт периштелер аны тозокко алып баратканда ал киши о раббим мени кечир мени чексиз мээримиң жана ырайымың менен бейишиңе киргиз деп жалбарат аллах таала о кулум Сені жоктон жаратқан ким деп сурайт пенде сен жараттың дейт аллах таала жаралышыңда өзүңдүн кыпындай салымың барбы же менин ырайымым менен жаралдыңбы деп суроо салат пенде баары сенин ырайымың менен роббим баары сенин мээримиң менен болду сага чексиз шүгүр дейт сага беш жыл ибадат кылууга күч кубат жана амандық берген ким деп сурайт Ben de o oh, oh, merim çeksiz carat uçum. Bağırın sen berdin. Senden başka kuday yok. Sen jalı kısın deyip cevap Demek hiç bir adam an içinde paygambarlar da özlerin bir işe tatık duyduğu bir işte öz kısmatının natıcası kadar görüşkü nemes. Bir iş kimdir bir önün ağı Peşene terinin sıylığı emes. Al Allah ta'lanın evi geysiz ırayımı cana bereşendiginin belegi ekeni talarsız. ал эми бұл бул атқарған аткарган амалдары жанай, берілген жана ибадаттары бұға чейин берилген сансыз сыйлык жана берекелерге жооп катары кылган ыраазычылыгы болуп эсептелет анткени адам баласы эч бир сыйлыкка татыктуу болбосо да жараткандын мээрими менен кемчиликсиз жакшылыктарга бөлөнгөн жараткан адамды жоктон бар кылган жана аға жан берген жандуу болуу менен биргеликте акыл аң сезим баамдоо рух абийр сыяктуу өзгөчөлүктөрдү тартуулаган туура жолду тандоосу үчүн пайгамбарларды жана китептерди түшүргөн мына ушул сыяктуу ченемсиз жакшылыктардын баары шүгүр айтууну жана ибадат кылууну талап кылат эмеспи эгерде пенде ага берилген сыйлыктарды байкай алса анда өз каалоосу менен ыраазычылыгын айтуу үчүн улуу затты издей баштайт аны тааныгандан кийин өз ыраазычылыгын амал менен көрсөтүп жашаса анда аллах таала ретенді аны түбөлүк бейиш менен сүйүнчүлөйт андыктан пенденин негизги милдети жаратканына жана анын берген тагдырына ыраазычылык менен кулчулук кылуу кошумчалай кетели пенденин шүгүрү анын намазы жаратканга шүгүрүн бир гана намаз арқылы көрсөтө алат мына ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам буттар шишигенге чейин намаз окуган ата энеге ата энесинин кадырын билип аларды алланын ыраазычылыгына жетүүгө себеп деп билгендер бул дүйнөдө дагы акыретте дагы бактылуу болушат аларды оор көрүп алардан тажагандар бактысыздыкка дуушар болот ху эч качан ата энең сага бере албай қалған нерселерге нааразы болбо балким алар колунда болгондун баарын сага беришкендир фридрих ницше пенде бөбөк кезден тарта таарынганды үйрөнүп баштайт дегенде эң жакын адамдарыбызга тарынып, жана аларды таарынтабыз алардын эң башында ата энеге болгон таарыныч турат балким кээ бирөө ата энесине таарынып жатканын сезбеши да мүмкүн же кабыл да албайт эмнеси болсо дагы ичтеги таарыныч жашообуздун баардык чөйрөсүнө жайылары шексиз бирок таарынычты сөзсүз түрдө анализдөө шарт анткени кээде адам ата энеге түрдүү себептер менен таарынат балким кээ бири маанилүү себептерден болсо кайсы бири маанисиз болгон таарынычтар болуп саналат мисалы кимдир бирөөсү бала кезинде кыялданган оюнчукту сатып ала алган эмес башкасы ал, ал жек көргөн инструментте ойногонго мажбур болгон же жөнөкөй эле балмуздак жебей калган кээ биринин апасы анын каалаган кесибине уруксат бербей аргасыздан башка кесипке тапшырып калган ал эми кээде олуттуу таарынычтар сакталып келиши мүмкүн мисалы ата эне дайыма зордук зомбулук менен мамиле жасаган же таштап кетишкен балким кээде сөздөр менен таарынткан сени төрөп эле койсом жакшы болмок сени төрөп чоңойтом деп жүрүп жаштыгым өтүп кетти жана башка сыяктуу сөздөр менен күнөөлү балада психикалык жаракаттардын ачылышына себеп болгон ар бир балада жаракаттын тереңдиги ар түрдүү болот кээ бирөөлөр үчүн психологко бир эки каттоо жетиштүү болсо башкалар үчүн бир нече жылдык психотерапиядан өтүү да жетишсиз болушу мүмкүн ошол эле учурда жаракаттын бар экенин сезбеген адамдарда бар. Адам özніміні, өзін, таңыз, таңызға, деп адамдар да бар мындайда адам өзүнүн мүнөзүн же сезимдерин тааныбай тагдырга баш ийдим деп жашайт адамдар досторуна мугалимдерине аларды четке каккан сүйүктүүсүнө сүйі тарынат, бирок бул таарынычтар убакыттын өтүшү менен унутулуп кетет себеби жаңы таанышуулар жаңы тажрибалар жаңы мамилелер пайда болгондугу үчүн мурдагы унутулат ал эми атенеге болгон тарыныч өмүр бою уланышы мүмкүн эмне үчүн адамдар бойго жетсе да балалык таарынычтарын калтыра алышпайт себеби ата энелер менен баарлашып жатканда алар өздөрү байкабаган абалда баланын образына кирет алардын бардык сезимдери оодарылып алсыздык көз карандылык сезимдери менен коштолот мурдагы таарынычтар тарай элек жатып жаңы таарынычтар пайда болот бул абал бара бара жек көрүүгө кыжырданууга кек сактууга алып келет биз ички жан дүйнөбүздө дале бала бойдонбуз ошондуктан ал капаланып кечире албай ыйлайт дешет бул жагдайда эмне кылуубуз керек кандай чараларды көрүү туура болот ар бирибиз психологдон өтүүбүз шартпы же ислам дининин сунган сунуштары менен кечире алабызбы баарынан мурда ислам динибиз ата энеге башка адамдарга караганда өзгөчө баалуулук жана жогорку статус бергенин түшүнүүбүз абзел аллах таала курани каримде эгең силерге анын өзүнөн башка эч кимге боону жана ата энеңерге жакшылык кылууну буюрду эгерде алардын бирөө же экөө тең карылык куракка жетсе аларга уф дебе зекибе жылуу жумшак сүйлө дейт исра сүрөсү жыйырма төртүнчү аят алар капыр болуы, мушрик болобу дайыма аларга жакшы мамиле кылуу важип болуп саналат айрыкча қарлық желкеге минип күч кубаттан солгундап бараткан ата энебиздин колуна кол бутуна бут болуп кызмат кылуубуз жемиштүү ибадаттардын катарына кирет куранда жана хадистерде ата энеге сый урмат көрсөтүү алла таалага ибадат кылуудан кийинки милдет экени баса белгиленет андыктан ата энебизге таарыныч деген сезим болушу мүмкүн эмес кээде сөздөрү же кыймыл аракети менен таарынычты пайда кыла турган өтө олуттуу маселелер болсо да аларга таарынып каршы чыкпоо керек анткени ата энеге баш ийбөө аллах арам кылган оор күнөөлөрдүн бири динибизде сөз менен да иш менен да ата энени капа кылуу алардын жүрөгүн жаралоо чоң күнөөлөрдүн бири деп эсептелет бир хадисте мындай деп айтылат кыяматта алла таала ата энесине баш ийбегендердин жүзүнө карабайт ата энеге баш артында болып көрбөгөндөй жакшылык бар экенин төмөнкү окуя менен толуктайлы йемендин каран шаарында табииндин улууларынан чыккан увайс ибн амр ал карани рахмау алейхи, көбүнчө Вайсал карани деген ат менен белгилүү болгон ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезинде мусулман болгон жүрөгүндөгү пайгамбарыбызга болгон сүйүүсү толуп ташып аны көрүү арзуусу күчөйт бирок бир тараптан жанынан артык көргөн апасын да жалгыз калтырып кетүүгө батына албай жүрдү кусасы койнуна батпай турган уайс акыр аягы апасынан алланын элчисин көрүп келүү үчүн уруксат сурайт сүйүктүү апакем сиздин менде акыңыз өтө көп муну билген уулуңуз катары мен сизден бир самга дагы кетким келбейт ошентсе дагы мадинага алланын элчиси менен жолугуп келүүмө уруксат берүүңүздү суранам дээрлик әрбір адам зыярат кылып алардың маеги менен сыйлаган акырзаман пайгамбарын көрбөсөм уктай албайм суранам маған рұқсат бериңиз алланын элчисин бир жолы көрейін андан кейін дароу қайтып келемін дейді увайсты апасы абдан жакшы көрчү аны бір күн болса да өзүнүн жанынан алыс кетирүүнү қалаған емес бирок бул өтініш басқа өтініштерден айырмаланып тұрды. ичи элжиреп уулун алыстарга кетиргиси келбесе дағы пайгамбарыбыздын урматына рұқсат бериши керек болчу Ақыр ойланып. ұлым мен сенин расулуллахты қылып кылып келүүңө уруксат берем пайгамбарыбыздын үйіне барып аны зиярат қыл. Егер аны таппасаң башка жерге токтобой же күтпөй дароо қайтқын пайгамбарыбыздын үйінен башка жерге баруңа уруксат жоқ. муну унутпа дейт увайстын кубанычын эч нерсе менен салыштырууга болбойт эле анткени шарт коюлса да апасы уруксат берген болчу мындан өткөн бакыт болушу мүмкүн эмес эле көптөн күтүп көксөгөн максаты мадинага барып алланын элчиси менен бир эки мүнөт болсо дагы баарлашуу эле ал дароо жолго даярданып апасынын колун өөп батасын алып йеменден мадинага карай жол алат чаңдуу жолдор кумдуу чөлдөр какыраган ысык аба ага тоскоол боло алган жок жолдогу кыйынчылыктарга карабай жүрөгүндө жанып турган сезими ага дем берип турду бир канча айдан кийин эңсеген шаарына кирип келди бул жер ашыктар шаары мадина шаары болчу мында адрете увайз бир аздан соң ичинде көксөп жаткан куусасын кандырмак сураштырып набави мечитинин жанында жайгашкан үйгө келди Эшке жакын келип бөт күчүн жыйнап йеменден зыярат кылуу үчүн келдим алданын элчисин көргүм келет деди жүрөгү катуу согуп чыдамсыздык менен жоопту күтүп атты күтүлгөн жооп келди аллахтын элчиси үйдө жок ал сахабалар менен биргеликте шаардын сыртына чыгып кеткен кааласаңыз алардын артынан барыңыз же мечитке барып алардын келишин күтүңүз сүйісі койнуна батпай келген адирети уайс эмне кыларын билбей маң болуп туруп калды тоо Ту баскансып кейиштүү башын шылкыйта мен алланын элчисинин артынан бара албайм мечитке барып күтө да албайм буга апам уруксат берген эмес деп кобуранды антсе да бир тарапта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды көрүү ниети күчтүү эле оюнда сан миң суроолор туулуп жооптор чалды куйду болуп жатты анан артка бурулуп мен бара албайм башка жерге бара албайм күтө да албайм апама берген сөзімде бек тұрышым керек деді. ақыры Увайс қайғысын жүрегіне қатып келген жағына қайтуны шешті жолда мұңду көз жашын агызып басы өткөн жолы менен кайра қаран айылына кіріп барды өзүн соороткон нәрсесі жоқ дегенде апасының тилин алып уадасын атқарған эле Бұл аға жетиштүү болучу үйге келгенде энесинин жанына барып жагдайды түсіндіреді мұны ұққан апасы ұлым сен мені бұл дүниеде ұрасы қылдың акыретте алла таалам сенден ыраазы болсун дүйнөдө көрө албаган алланын элчисин акыретте көрсөтүп ага кошуна кылсын деп батасын берет мадинага кайтып келген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айша энебиз роиаллаху анхудан сурайт о айша үйгө бирөө келдиби ооба о алланын элчиси йеменден бир жигит келди сизди үйдөн таппай калгандан кийин күтпөй эле өз шаарына кайтып кетти анын келгенин кайдан билдиңиз дейт айша энебиз анда пайгамбарыбыз эшиктеги нурдан увайстын келгенин билдим ал апасына баш ийүү менен сыналган болчу сыноосун да жеңди дүйнөдө мени көрүү буюрубаптыр бирок акыретте ал менин кошунам болот деп увайска ыраазы болуптур адамды дүйнөлүк жана акыреттик бактылуулукка жетелеген куттуу амалдар турганда өз напсибизди жогору коюп ата энебизге таарынып жүз бурганыбыз туурабы кээде ата энеге катуу тийип жан дүйнөнү тытмалаган сөздөрдү айтса да Баланың милдетте сабырдуулук көрсөтүп ынтымакты ыдыраткан жагдайлардан качуу ата эненин ыраазычылыгы алла тааланын ыраазычылыгы менен барабар болсо анда биз таарыныч менен ата энебизден дагы жаратуучубуздан да алыстап жатканыбызды сезүүибүз керек өзүнө чаң жугузууну каалабаган болор болбос нерселерге жаш балача таарынган напсибиздин торуна түшүп ата эненин көңүлүн оорутканыбыз алла тааланын карына алып келери шексиз ал эмес динибиздеги чоң амалдардын бири жыхадка шығуда да пайғамбарымыз саллаллаху алейки вассаллам кээ сахабаларды артқа қайтарып ата энеге кызмат кылууну андай болсо біз де ата энебизге боорукердик менен мамиле қылып қайырымдылық көрсетіп жылуу жұмшақ сөйлеп сый урматыбызды аябайлы адирети хасан батри қабаны топ қылып жатып жанындағы жігіттің жонунда жүк бар екенін көріп таңырқап емне үшін бұл жүк менен тооп атасың деп сұрайды анда жігіт бұл жүк емес менің атам шамдан меккеге жети жол алып келдим дайыма жонумда көтөрүп тооп кылдым анткени ал мени тарбиялады динимди үйрөттү Атамды менде акысы зор деп жооп берди адирете хасан басри жигитти карап атаңды акыры заманга чейин артыңа көтөрүп кызматын кылып бирок бир жолу көңүлүн оорутуп жүрөгүн жараласаң бүтүн кызматың текке кетет ал эми аны сыйлап көңүлүн алсаң ушул кызматыңа тете болот деди бата менен эр көгөрөт деген элибиздин накал сөзүнө таянып ар бир мүмкүнчүлүктө ата энебиздин батасын алганга умтулганыбыз жакшы жөрөлгө анткени ата эненин батасы өтө бат кабыл болчу дубалардын катарына кирет чынында пайгамбарыбыз мындай деген үч кишинин дубасы шек күмөнсүз кабыл болот зулум чеккен кишинин дубасы сапарга чыккан адамдын жолоочунун дубасы ата эненин баласы үчүн кылган дубасы демек бала үчүн болгон батанын эң алдыңкысы ата энеден алган бата ошондуктан элибизде берилген ак батада да атам деп жадында жүргөн жанды аркы дүйнөдө теңирим колдосун энем деп эсимде түйгөн жанды эки дүйнө эгем колдосун деп мындай адамдарга батанын эң бийигин ыйыгын ыроолошкон кудайдан кийинки эле ата эне дешип аларды деп, сыйдын жана төрдүн символу катары көрүп келишкен жашоодо ар бир адам бай болууну жана көп өмүр сүрүүнү эңсейт эмеспи бул максаттарга жетүүнүн эң кыска жана оңой жолу ата энеге кызмат кылуу жана батасын алуу ата эне кудай тааныбаган каапыр же башы ичкиликтен чыкпаган араккеч же ымыркай кезде таштап кеткен Ташпор боор болсо дагы ар бир эне тогуз ай баласын курсагында көтөрүп жүрүп ак тилегин айтат ар бир ата сездирбесе дагы ичинен сыздап батасын берет ошондуктан өз акылыбызга өз күчүбүзгө миң ишенсек дагы биздин ийгилигибиздин түбүндө ата энебиздин аруу каалоо тилеги жана чын жүрөгүнөн кылган батасы бар экенин унутпайлы өзүбүз да кээде балдарга таарынып аларды тарбиялайбыз деп ойлойбуз бірок біз тарынып алардан жүзүбүздү бурсак анда алла таала да балдарыбыздан өз жүзін буруп аларга назар салбай коерун унутпашыбыз керек анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өз хадисинде мындай дейт алла тааланын ыраазылыгы ата эненин ыраазылыгында алла Тааланың каары ата эненин каарында жараткандын балабызга таарынуусун каалайбызбы албетте жок ошондуктан кээде капалансак да аларга бата кылалы жөнөкөй эле суу алып келип бергендиги үчүн дагы аллах сенден ыраазы болсун жараткан жолуңду ачсын деген сыяктуу баталарды айталы алла таала балабыздан ыраазы болсо телегейи тегиз болот эмеспи дегеле алланын ыраазычылыгына жеткен бала жаман мүнөздүү тарбиясыз же ыймансыз болушу мүмкүн эмес ошондуктан энелер кандай кырдаал болбосун балдарга эч кандай шарт койбой мээрим менен жакшы тилек кылалы мухаммад бин али ат термизи орто азиядагы тасаввуф илимдеринин эң ири өкүлү сексенге жакын чыгарманын автору ал илиминин тереңдиги жана көз карашынын кеңдиги үчүн ал хаким деген ардактуу наамга ээ болгон илимпоз жаш кезинде илим үйрөнүү жана алла тааланын ыраазычылыгын алуу максатында эки досу менен башка шаарга барууга макулдашат бул чечимин апасына барып айтканда апасы капалуу үнү менен балам мен жалгыз болсом анын үстүнө оорукчанмын сенден башка эч кимим жок Бардык иште жалгыз жардамчым сен болсоң мени жалгыз таштап кетесиңби дейт бул сөздөрдөн катуу таасирленген жаш Мухаммед апасын жалгыз калтырууга батын албайт акыры апасынын ыраазычылыгын алуу да маанилүү экенин эске алып түзгөн келишимин бузуп сапардан баш тартат ал эми эки досу илим алуу үчүн жолго аттанышат хаким ат термизи апасынын жанында калганы менен илимге болгон сүйүүсүн жүрөгүнөн өчүрө алган эмес жалгыз калган кезде илимге болгон кусасы күчөп көп ыйлачу болот анын бул абалын байкаган апасы аллах таала тилегиңди орундатсын деп дуба кылар эле бир күнү дагы ыйлап эми мен эмне эм, эм, болом досторум илим алууга кетишти жакында алар аалым болуп кайтышат мен болсо сабатсыз бойдон калдым деп турганда капысынан жанына жарык жүздүү сүйкүмдүү карыя келип балам эмнеге ыйлайсың деге эмне болду деп жанына олтурат адирети хакимат термези башынан өткөн окуяны айтып берет анда карыя кааласаң кыска убакыттын ичинде эки досуңдун алган илиминен да көбүрөөк илимге ээ болушуң үчүн күнүгө келип сага илим үйрөтөйүн эмне дейсиң дейт хаким ат термизи сүйүнүп албетте каалаймын урматтуум деп жооп берет бул окуядан кийин жарык жүздүү карыя күнүгө ага сабак өтөт мугалимдик иш үч жыл бою уланат мухаммад ат термизи үч жылдан кийин бул карыянын адирети хызыр алейкиссалам экенин аңдап түшүнөт ошентип жаш мухаммад илимдүү хаким ат термизиге айланат адирети хызыр андан кийин да ар дүйшөмбү күнү кечинде келип анын руханий абалындагы кемчиликтерди толуктап турган окуучулары бул даражага кантип жеттиңиз деп сурашканда ал дайыма бул улуу дөөлөт мага апамдын ыраазычылыгы жана батасынан улам берилди деп жооп берет өз ата энесинин батасы менен илим тармағында да руханий жан дүйнөсүндө дагы жогорку макамга жетише алган адамдар уулуялардын султаны азирети Баязит бастами адирети увайс карани осмон империясынын султаны адиретим махмад фатих абдурахман бин судайс жана башка сыяктуу көптөгөн аалымдар бар демек ата эненин ыраазычылыгы бизди ааламдагы берекелүү даражаларга жеткирерин эсибизден чыгарбайлы мындан тышкары аларга болгон таарынычтан баш тартып аларды кечирүү үчүн ата энебиздин жашап өткөн жолун жакшы таануубуз керек өздөрүнүн кандай шартта чоңоюп өскөнүн көп сөз кылбаса да айткан кеп сөзүнөн жакшы көргөн же жактырбаган жагдайларынан божомолдосок болот же болбосо тарыхтагы нечен деген согуштар түрдүү баскынчылык жыл жаңыртып жер которуп улам кербендердин көч алуусу үркүн учурундагы азаптуу күндөр сссср учуру анын кулашы репрессия ачкачылык күндөр жумушсуздук жана башка ушул сыяктуу жагымсыз окуяларды башынан өткөргөн коом өз урпагын сақтап калууга балдарын өстүрүүгө оқытуға канчалык кыйынчылык менен умтулду ошентсе дагы баскан жолу эң оор болсо да турмуш менен кармашып жашоого тырмышып дүйнөнүн баардык жаман жакшысына ыраазы болуп күн өткөрүштү таарынууга убактысы дагы себеби дагы жок жашоо кечиришти ушундай сай сөөктү сыздаткан азаптуу күндөрдө да улууга урмат кичүүгө ызаат менен жашап келген ата бабаларыбызды айыптап сындаганга акыбыз барбы тескерисинче аларга багыштап ыраазычылык иретинде күн түнү куран окуп өз опаалуулугубузду көрсөтүүбүз туурадыр чоң ата чоң атасы согушка кетип өздөрү жетимчиликтин азабын көрсө дагы өз балдарына биздин ата энелерибизге мээримин аябай қаражаның жанын карчы уруп чоңойтушту жарым жартылай мээрим алган ата энелерибиз башынан өткөн татаал жашоого карабай билгенинче бизге мээрим көрсөтүп өздөрү жебегенди жедирип кийбегенди кийдирип өстүрүп отурса ыраазы болуунун ордуна өзүбүз чоңоюп калгандай кайсы арыбызга таарына алабыз учурда баарыбыздын билбеген балээбиз укпаган үх укмушубуз жок бирок алардын эч кимиси бизге жуккан жери да жок динибиз буйругандай ата энебизди сыйлап алуунун ордуна жараткандын каарында калып таарынычыбызды элге жар салып адашып отурабыз заман өнүгүп үй жумуштары жеңилдеген сайын бош убакыт да көбөйүп аны туура пайдаланып ата энеге кызмат кылуунун ордуна аларды кантип кечирем деп түрдүү тренингдерге жүргөнүбүз эмнеси алар өзі білген үйренген тарбияны бізге көрсетіп, өздері тура деп эсептеген тарбияны беруге аракет қылышты. аларды сындығаннан көрө өз-өз балдарға емнені көрсетіп, аларга қандай өрнік болып жатқанымызға маани берсек жакшы болор біз біз өз қылған кылган 10 ондон бірінің да бері албай жаткандырбыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам адам қалса калса экинчиси сөзсүз шайтан болот дейді үйде отырып түрді сериал фильмдерді көріп ар онлайн курстарға катышып же психологдордун төрт бес сөзүн угуп алып мені көрсе ата энем ур токмок менен чоңойтуптур маған караганда ежемді инимди көбүрөөк жақсы көрүшөт алты жасымда циркке барбай калгам өмірі куурчак ойногон эмесмин атам ішет еле апам мені өпкөн емес ата энемдин мейірімін көрбөдүм деген сияқты қайғырғанға шылтоолорду таап шығып байкуш болгонду адатқа айландық негизи жашообузга карап көрсөк шүгүр айтар нерсебиз аябагандай эле көп дайыма согуш бүтпөгөн мамлекетте же ачарчылык менен өмүр өткөргөн аймактарда төрөлүп калсак кандай болмок нан табуу үчүн эмес суу табуу үчүн эртели кеч кара жумушта иштесек таарынууга убакыт болор беле жок ата энеге таарынуу деген ой да келбей тапкан күкүм ырыскыга ыраазы болмокпуз бул китепти окуп жатсаңыз анда сиз балакат курактан өткөн жоопкерчиликтүү инсан чыгаарсыз жаш баладай мени ким жакшы көрөт же менин көйгөйүмдү ким чечип берет деп күтпөйсүз өзүңүзгө өзүңүз жакшы мамиле кыла аласыз өз муктаждыгыңызды жана көйгөйлөрүңүздү өзүңүз чече аласыз дайыма башкалардан үмүттөнүп жашабайсыз демек сиз олуттуу оор басырыктуу жана жоопкерчиликтүү адамдардын катарына киресиз мени атам таштап кеткен мени атам жакшы көргөн эмес апам мени уруша эле берчү сыяктуу таарыныч сөздөрдү таштап өсүүгө жана жетик мусулман болууга аракет кылалы ата энебиз жакшы көрбөгөн болсо же таштап кеткен болсо же эрте өтүп кеткен болсо анда эмне кылуу керек өмүр бою ыйлактап байкуш болуу керекпи же өзүбүздү колго алып жоопкерчиликтүү адамга айлануубуз керекпи тандоо өзүбүздө адам баласынын бул дүйнөнү ата энеге таарынуудан эртели кеч балалыкты же жаштыкты эстеп кайгыруудан да башка маанилүү милдеттери бар экенин унутпайлы ал өз жаратканына татыктуу абалда кулчулук кылуу өмүрдүн күзү кирип келсе да жараткандын чалкып жаткан сүйүүсүнө сүңгүп кирип чыныгы бакытты табуунун ордуна анын жараткан нерселеринин көлөкөсүнө жашынабыз атам мени сүйсө экен энем мага мээрим төксө экен өмүрлүк жубайым менден башкасын сүйбөсө экен балдары мени бакса экен өзүмдү сүйсөм экен деп өмүрүбүздү арман азапка айлантабыз бирок пенде бүткүл адамзат биригип аны бирдей сүйсө дагы эч качан канааттанбайт анткени анын көөдөнү көксөгөн жүрөгү эңсеген сүйүүнү алла тааладан башкасы бере албайт мунун себеби адамдын жүрөгүндөгү түбөлүктүүлүктү түвелікті сүйүү жөндөмдүүлүгү бул жөндөмдүүлүк түбөлүк затты издөө үчүн аны чексиз жана түбөлүк сүйүү үчүн берилген ал чексиз сүйүүнү көр дүйнөлүк нерсеге алмаштырып убактылуу сүйүүгө сарптаса күнөөгө батат жана сүйгөн нерсеси жок болгон кезде азап тартат качан гана чексиз сүйүүнү өз нугуна бурганда чыныгы чексиз затка байлаганда бүт дартына даба какшыган жан дүйнөсүнө мөрөк суу сыздаган жүрөккө шыпа табат ошондон баштап адам эч бир жандын сүйүүсүнө мээримине муктаж болбой санаасы тынчыйт жүрөгү табиятындагы милдетти аткарып жаны жай алат аны сүйгөн жаратуучусу бар экенин түшүнүп башка жандан сүйүлүүнүн жолун издебейт жакындарын жана чөйрөсүн алла тааланын урматы үчүн сыйлап анын бүт жараткан нерселерине мээрим төгүү менен ырахаттанат бул дүйнөдө сүйүүгө теңеле турган эч кандай күч кудурет жоктугу баарына маалым бардык сүйүүнүн өмүр тарыхы өлүмгө жетип жок болот а бирок аллах таалага болгон сүйүү түбөлүк жашайт зулайха египет вазиринин жубайы болгон адирети юсуф алейкисалам египетте кулчулукка сатылганда аны вазир сатып алып аялына белек кылат баласы болбоған вазир аны багып алууну жана жакшы қам көрүүнү буйрат бирок юсуф пайгамбар бойго жеткенде зулайха анын сулуулугуна арбалып сүйі торуна кабылат канчалык аракеттенип унутпайын десе де да майнап шықпайды ақыры сүйісу сүйі үшін бүтін нәрсеге баруға даяр болған зулайха аны зына кылууга чакырат зулайхаға бас ибеген юсуф пайғамбарды түрді жалалар менен зыннанга таштатат бирок зулайха жолдошы қаза болғаннан кейін толугу менен аброюнан таят анын юсуп пайгамбарга болгон сүйүүсү жогорку деңгээлде жана машакаттуу болып, зулайха жетимиш комдолуу төөдөн тұрған асыл таш жана баалуу шурудан тұрған бүт байлығын юсуф пайгамбардын жолуна сарптайт кимде ким мен бүгін юсуфту көрдүм десе ал адамға баалуу таштардан берип байыта бергет бүт мал мүлкүн юсуфту көргөндөргө кабар айтып келгендерге кээ бири айтып көрдүм десе дагы берип отуруп түгөткөн аягында бир чатырда байлыгы да сулуулугу да жок кор болот юсуп пайгамбарга болгон ашыктыгынан улам акылынан бүтүн нерсе өчүп кимди көрсө юсуф деп чакырчу болот башын көтөрүп асманды караганда да жылдыздардан юсуф деген атты көрчү эле баш айланткан жүрөгүн койнуна батырбаган сүйүүсү көздөрүнүн көрбөй калуусуна дагы себеп болгон кийин азирети юсуф зындандан чыгып египетте жогорку макамдагы кызматтарга жетет анан юсуф пайгамбарды таап барып кечирим сурайт ошол мезгилде адирети юсуф алейхиссалам салам алла тааланын буйругу менен мужиза көрсөтөт юсуф пайгамбар зулайхага дуа кылгандан кийин анын көздөрү көрүп өз сулуулугуна жана жаштыгына жетет бул окуядан кийин зулайха юсуф пайгамбарга ыйман келтирип туура жолду табат юсуф алейхиссалам салам алла тааланын буйругу менен зулайхага үйлөнөт ал үчүн эңсеген сүйүүсүнө жетүү болуп көрбөгөн бакыт болгон бирок эми зулайха зарыгып араң жеткен юсуф пайгамбардан да жогору затты тапкан болчу жаратканын тааныган зулайха юсуф пайгамбардан бөлөк жашап аллага ибадат кылуу үчүн чегинген жана өзүн бүтүндөй алла таалага тапшырган азирети юсуф пайгамбар аны эртең менен чакырса кечке калтырып кечинде чакырса таңга жылдырып о юсуф мен сени аллахты тааныганга чейин аябай ай катуу сүйөр элем бирок аны тааныгандан кийин башка эч кимди жана эч нерсени аллахты сүйгөндөй сүйбөй калдым мен анын сүйүүсүнөн башка эч нерсени каалабаймын дейт демек биздин жүрөгүбүз өз жаратканын тапкандан кийин башка сүйүүлөр көз жаздымда калат мындан кийин ата энесин өмүрлүк жубайын балдарын бир туугандарын бир гана алла тааланын ыраазычылыгы үчүн сүйө баштайт жана жараткандын сүйүүсүнөн башка сүйүүгө же анын ыраазычылыгынан башка ыраазычылыкка муктаж болбойт эгерде адам алла тааланы таанып аны сүйө албаса ал боштукту башка нерселер менен толтурууга аракет кылат пайгамбарыбыз саллаллаху алейки вассаламдын жүрөгү алла тааланын сүйүүсү жана мээрими менен толуп ташкандыгы үчүн бүтүн зулумдук кылгандарды кечире алган анткени алланын элчисинин негизги максаты жаратканына кулчулук кылуу жана анын ыраазычылыгына жетүү болгон түнкү намаздарына шүгүрчүлүк иретинде буттары шишигенге чейин намаз оқып дуба кылар Бүтін бүтүн кыймыл аракетинде чағылып, чагылып башкаларга таарынууну оюнун четинен да өткөргөн эмес ал тургай ага убагы дагы болгон эмес өз хадистеринде мындай дейт башкалардын қатасын кечирген адамды аллах албетте кадырлуу жана күчтүү кылат ким бирөөнүн катасын кечирсе аллах анын кадырын дагы дагы арттырат катаны кечирүү менен эч кимдин кадыр баркы кемибейтдй ыймандын эң жогорку баскычы мээримдүүлүк деп өттүк андай болсо ыйманыбызды дайыма жаңылап бийиктикке умтулсак анда жер жүзүндөгү бүтүн адамзатка мээрим менен мамиле жасайбыз жана башкаларды кечирүү да аба жуткандай жеңил болот жек көрүү таарынуу кек сактоо көрө албастык сыяктуу илдеттер чыныгы ыймандын дамын татқан мусулманга терс сезимдер анткени мусулмандын дүйнөдөгү эң негизги мүдөөсү жаратуучунун жараткандарына жакшылык кылуу жана мээримдүүлүк көрсөтүү болуп саналат урматтуу достор аудио китеп окуп китептин мазмунун түшүнгөндөр бар ошол эле кезде ага алымсынбай китептин өзүн алып окуган башка бул китепти бишкек калаасындагы китеп дүкөндөрүнөн сатып алсаңыздар болот ал эми бул аудио китепти угуп андан өзүнө пайда насаат алгандар болсо биз чоң кубанычтабыз жакшылыктарды аудио китеп окуу менен элге жеткирген мээнетибизди каржылай баалоону каалагандар болсо эсеп капчыктарыбыздын номурларын да жазып койдук жараткан баарыбызды туура жолдон адаштырбасын